Арманстар, урматтуу телекөрүүчүлөр, өмүр турмуш, жашоо өзүнүн нугунда, өз багытында алдында көздөй кетип бара жатат. Биз болсо кайрадан сиздер менен бүгүнкү кечки эфирде жолугуп жатабыз. Бүгүн эфирибиздин аталышы иш күнүн кечи деп аталат. Бүгүн 29 январь, аптанын 4-күнү өз соңуна келип, акырындык менен бүгүнкү күндүн дагы жыйынтыктары келип жатат. Биз бардыгыңыздарга дагы бир жолу саламдабай жолдоп, бүгүнкү 2 сааттык эфирге назар бурушуңуздарды чакырабыз. 2 саат бою биз кыргызстандык жаратмандар менен сүйлөшөбүз. Алдыда бизде Кыргызстандан чыгарылган бут кийим бар эле, ал жөнүндө силер билесиздерби? Билбеген болсоңуздар, анда бүгүн силерге кененге сыр айтып беребиз. 2 саат ичинде биз келе жаткан кыргыз мода индустриясында кандай жаңылыктар болуп атат, ал тууралуу айтып беребиз. Кыргызстандын зергерлери менен, мыктылары менен тааныштырабыз. Ошондуктан алдыда кызыктуу болот. Биз болсо бүгүнкү эфирде салтка адатка айланган музыкалык чыгарма менен баштайлы. Бизде конокто Чолпон Мелисбекова Комуз микс аттуу чыгармасы менен жана эң сонун музыкалдык клипи менен тосуп алыңыздар. Андан соң эфирде жалгаштырабыз.
Кечтин кезекчиси Эркин Нурбаев. Бүгүнкү кечки кезегибизде Кыргызстандан чыккан өндүрүшчүлөр тууралуу сүйлөшөбүз. Өндүрүм жана өндүрүш жасоо өзүңүздөр билгендей жөн эле алып сатуу же болбосо арзан алып кымбат сатуудан өзгөчөлөнгөнү бул Кыргызстандын жалпы эле кайсы өлкөнүн болбосун экономикасынын локомотиви, кыймылдаткычы болуп эсептелет. Андыктан бизде 2015-жылдан бери өзүнүн брендин Коблер деп атап, бут кийим брендин негиздеген. Мына ушул брендин негиздөөчүсү Байбагыш Назарбаев жана Коблер бут кийим брендин өнүктүрүү боюнча директору Жылдыз Айманбаева бүгүн бизде конокто. Саламатсыздарбы? Куш келипсиздер. Рахмат келип бергенсиздерге. Биз мына бардыгын дааналап көрүп турабыз. Түшүнгөнүбүз боюнча ошол сиздер өндүргөн, сиздер тигип чыгарган жана сатууга чыгарган бут кийим Кыргызстандан чыгып атат. 2015-жылдан бери. Биринчи суроо мындай болот: эме ушул Коблер бренди өзү эмнени түшүндүрөт, кайсы маанини өзүнө камтыйт жана эмне үчүн Коблер деп аталды эле? Эми Коблер деп атаганыбыз бул биринчи жумушубузду баштап алып туруп, кийин ошол кандайдыр бир ат ойлоп чыгайын дегенбиз. Көп варианттар болгон, мисалы үчүн люксор, анан тигил, бул деп, бирок кыргызча да коеюн дегенбиз, орусча коеюн дегенбиз. Бирок биздин кандай десем, алдыңкы ойлорубуз чоң болгон, ошон үчүн чет мамлекеттерге да чыгабыз деген ойлор болуп, ошол бир кандайдыр бир мындай эл аралык бир ат койгонбуз, Коблер деп. Коблер деген бул мисалы үчүн англис тилден которулганда бул чокойчу же өтүкчү деп эле которулат. Мындай кандай бир десем бир минималисттик эле ат койгонбуз. Эми ошол уже 5 жылдан бери буюрса жакшы ат болуп келатат да. Аталышты кандай койсоң жүрүш да ошондой болот деген бир ишеним бар. Анан ошол аталышы Коблер болгондуктан сиздер өзүңөр айтып кеттиңиздер азыр мына негизги багытты чет өлкөдөн болсо депчи. Ошону сизден сурайын, Жылдыз айым. Эмне үчүн чет өлкө, эмне үчүн жергиликтүү рынок сиздер үчүн кандай кызыгууну туудурат, эмне үчүн чет өлкө бир мындай ошол жака багытты алып атасыздар? Түшүнүп кетсеңиз. Биздин негизги максат бул мигранттарды эмес, бул даяр дүң продукциясын экспорттоо. Экспорт көбөйтүп, экспортко чыгып, анан ошол масштабирование кылып да Кыргызстанда жаңы көп жумуш орундарын түзөлү деп ойлоп жатабыз. Бул биздин эң негизги ой максат. Азыркы убакта биз көрүп жатабыз кандай акыбалда биздин экономика. Мисалы, биздин ишкананы айтсак, бизде 5 адам бул мурдагы мигранттар, ошо Россияда, Москвада бут кийим тиккен фабрикаларда иштеп келишкен. Алар азыр Кыргызстанда мекенинде өзүнүн үй бүлөсүнүн жанында иштеп жатышат. Мигранттарды экспорттогондун ордуна, адам ресурсунун экспорттогондун ордуна чыныгы адам колунан чыккан ресурстарды экспорттоо бул сиздердин миссияңыздар, ошол негизги багыт. Анан айтып өтсөңүздөр, мына сизге кайрадан суроо, ошол экспорт маселеси бүгүнкү күндө жагдай кандай болуп жатат? Себеп дегенде биз баарыбыз көнүп калганбыз. Кыргызстан импорттук же болбосо реэкспорттук гана мамлекет, бирөөдөн алат, кайрадан өткөрөт. Ошол жолду, ушул багытты кайсы каналдар аркылуу ачтыңыздар? Бүгүн канча өлкө менен кызматташуу болуп жатат? Деги эле экспорт багытын ачыктап кетсеңиз. Эми азыркы күндө мисалы үчүн биздин чек ара маселеси оор болуп атат, билесиздер. Мисалы үчүн контрабанда көп. Контрабанда мисалы үчүн бул эң негизги бир кандай бир десем враг конкуренциянын врагы бул контрабанда да. Эмнеге дегенде ички рынокту ички мисалы үчүн коргой албай калат. Эмнеге дегенде мисалы үчүн пошлиналарды коет, мисалы үчүн төлөмдөрдү. Мисалы үчүн сен Кытайдан бут кийим алып келем десең, кошумча дагы акча төлөшүң керек, налогторун төлөшүң керек, пошлинаны төлөшүң керек. И ошолдун негизинде мисалы үчүн конкуренция пайда болот да. Мисалы үчүн ички ишкерлерге дагы жакшы условия болуп берет. Азыркы убакта мисалы үчүн эми бир 90% бизде бул контрабанда менен келет, бут кийимдер. Бул эч кимге мындай чок секрет, сыр эмес болсо керек да. Азыр мисалы үчүн биздин негизги мындай кандай десем, негизги кардарларыбыз бул Россия менен Казакстан жана Беларусь, ЕАЭС өлкөлөрүндө иштегибиз келип атат да. Ал жака чыгыш оңой болуп калды. Бүгүнкү күндө азыр жана интернет аркылуу маркетплейстер бар. Бул Wildberries деген, Lamode деген, ошолор аркылуу иштесек болот. Бирок ал жакта уже контрабанда иштей албайсың. Неге дегенде бүт документтериңди сурайт. Анысы жок, кире албайсың да.
Азыр могул Россиянын инициативасы менен маркировка кирип келатат, честно кирип келатат. Бул мисалы үчүн кандай дегенде бул кийим жасаган, кийим алып кирген, анан кийим сатып атат, импортер. Ошонун баары жазылмайынча бул товар, мисалы үчүн бут кийим болобу, кандай болобу, бут эч качан полкага туруп сатылып албай турган болуп калат да. Ошол бул нерсе иштеп келатат. Буюрса эми баардыгы бир замат болуп кетпейт экен, бир 2-3 жылда буюрса могул жакшы иштеп берсе, бир бизге эле эмес, бүт эле могул ишкерлерге жакшы бир условия болуп берет эле ошол долбоор иштелип кетсе. Мен мындай бир дагы башка үгүтүн ачкым келет Маектин. Негизинен баягы Европа мамлекеттеринде же болбосо ошол эле бут кийим брендинен ушу Түркия мамлекетинде бут кийим жасоо бул кылымдан кылымга, укумдан тукумга өтүүчү бир үй бүлөлүк бир өнөр козчулук, андан кийин болот эле да. Анан ошол үчүн ар бир бут кийимдердин брендтерин карап турсаң, дагы бир 17-чи кылым, 18-чи кылымдар келет. Сиздерде бул кандай болуп калды эсеп дегенде? Эми 15 деп белгиледиңиздер. Деги ушул бут кийим жаратуу ою кайдан келди? Бул тармакты сиздер окудуңуздар беле же? Бул кандай шыпат? Бир кызыктуу бир окуя болуп калган. Биз университетте окуп жүргөндө жана аутсайда окуганбыз. Анан бизде juniors ball деген бар. Бул эми орусча айтканда жана золотая середина деген бир кандай студенттердин кечеси. Студенттердин кечеси да. Анан ошол кечеге биз даярданып, мен бир эми кандай баягы 11-класста алган бир туфлим бар болчу экен, лаковый, лакированный. Анан ошону кийип көрсөм, бир аз четтери кысып калыптыр. Анан ошону чойдурган алып барганмын бир мастерге. Анан алып барып ошол көрүп калыптырмын, ойдо калыптыр. Алар ошо заказ менен бут кийим жасайбыз деген бар экен ошолордо. Жасашат да, ооба, бут кийим көп экен андайлар негизи. Анан ошол нерсе оюмда калыптыр. Анан биз ошол убактагы азыркы мен уже жубайым, ал убакта келинчегим, ошол экөөбүз анын оюнда бир кандай бир балетка бар экен. Ошону издеп жүрдүк, бир 2-3 күн издедик, табылган жок. Анан мен тажагандан айттым, жүрүм, ал жака барабыз, ошол өзүң оюңду айтып бересиң, балеттин тигилер тигип берет. Анан макул деп ошол жерге келдик, бул шаардын ортосунда эле болчу. Барсак, ошо бир Юра деген бир киши экен, где-то бир 4-5 киши иштетет экен, ошол анан заказдар боюнча бут кийим тигет экен да. Анан ал жакта тигил отуруп түшүндүрүп берип атат. Мисалы үчүн мен мондай балетка алмакмын, биягы мындай болсун, тигиндей болсун деп ошол убакта мен отурганмын. Анан тигил түшүндүрүп берип атат. Анан биз 90-жылдары мондай бут кийим тиккенбиз, анан мындай болгонбуз, тигил бул деп. Ошол жерде мындай ой келип кетти да, значит бул кылган киши мындай эле кылса болот экен деп бир ой келип, анан бир 2 жумадан кийин мен ошо кишиге келип айттым. Мага жакты, аябай, мисалы үчүн бут кийимиңер. Мисалы үчүн мен өзүм ишенген жокмун, мисалы үчүн бут кийим биз тиккен бут кийим дейт, карасаң, мисалы үчүн Турциядан деле калышпайт, баардыгында айырмасы жок. Анан мен айттым тигиге, давай мен заказ берейин силерге. 100 пар бут кийим заказ кылабыз. Ал айтты, мисалы үчүн таман алып келишиң керек, анан булгарысын табып келишиң керек, баарын алып келип бер, мен тигип берем деди. Макул деп, биякта эчтеке жок экен, мисалы үчүн ал убакта бир подошва саткан магазин, таман саткан магазин жок, кор саткан магазин жок, эчтеке жок. Анан Казакстанга жөнөдүк. Ошо интернет аркылуу бир Алматы магазинде бар экен, бир магазин кичке эле. Ал жакка келип, ошол 100 парга ылайыктуу кылып таман алдык, 100 парга ылайыктуу кожа алдык. Анан бул ошол 2015-жыл августта келген. Ошол 3-4 айдын ичинде биз 15-жылдын декабрында ошо 80 пар бут кийим чыгардык да. Ошол 80 пар бут кийимди эми чыгарып алдык да, анан сатышты ойлонбой калыптыр, мындай айтканда. Кызыгына кирип кеттиңер да. Ооба, анан жаратуу оңой эмес да. Анан кийин кантип сатабыз деп, анан Facebookка эле пост жаздык, чынын айтканда. Там бизнес аккаунт кылып туруп эле пост жаздык. Там где-то бир $20 реклама бердик окшойт. Анан көп эми кызыгат экен, патриотизм бизде бар экен. Мисалы үчүн көп чалышта Чили, Кыргызстандан чыгабы, алып келгиле деп, анан ошо магазин, мисалы үчүн бирөөлөр заказ берет, машинанын багажнигин алып барчок. Мисалы үчүн бут кийим 42 болсо, айткан заказ биз 41, 42, 43 алып барат элек. Анан келген кишилердин баары мисалы жок, силер алдап атат окшойсуңар, бул антип бизнес кылбайлы койгула, силер ушинтип алдап атат окшойсуңар, бул мындай кыргыздар тиге албайт деп деген мындай доолор түштү. Ооба. Анан 1-2 жолу андай уккандан кийин биз видеого тартып алдык, жана ушу бүт тигилген процесстерин жок, анан жок мына бул биз ушу бизден чыгып атат, биздин мастерлер депчи. Анан кийин ошол 80 пар бут кийимдин эми бир 70-ин саттык 2 жумада эле. Неге дегенде кишилер 2-ден 3-төн алып атышты да, мисалы үчүн бирден. Эми аз эле болду, бир 10 киши балким бирден алгандыр. А так мисалы үчүн
могу жакшы экен, мисалы үчүн мен алып коеюн, там ийниме алайын, там тайкеме алайын деп 3-төн 4төн алып койгон учурлар болот. Ошол почти баарын сатып койдук 2 жуманын ичинде эле. И анан ошол уже чогулган информация боюнча биз 2016-жылы апрелге уже 500 пар даярдап, уже 10 модель жасап, мужской болчу ал убакта, эркектердин будки болчу. Ошол уже бир магазинден бишнеге бир полка алып, ошентип баштаганбыз да. Эң сон. Мен азыр окуяңарды угуп отурсам, Белоруссия бренди ойго келип кетти. Күйөөсү аялынын каприздеринен улам Милавица деген дагы аялдардын ич кийим бренди өсүп кеткен. Ушу сиздердин окуяңыздарга мындай кайсы бир деңгээлде окшош экен. Ошондуктан прогресстин жүргүзүүчүлөрү айымдар жана алардын эркелиги десек дагы жаңылышпайбыз. Абдан сонун окуя болуптур. Жылдыз айтсаңыз, мына сиз өзүңүз дагы, мына сиз дагы бутуңуздардагы бут кийим өзүңүздөр тиккен экен, тигилген экен. Учурда мына өнүктүрүү боюнча директор болгондуктан өзүңүздөрдүн сандар тууралуу айтып кетсеңиздер, кандай мощность деп коет го, кандай айланпада иштеп атат, канча сотрудник бар, кызматкер, канча станоктор иштелет, айлык же болбосо жылдык продукция чыгаруу кандай болот? Сандар боюнча ушу сизге кайтарсак мүмкүн болсо. Бизде азыр 10 адам иштейт. Сандар боюнча айтууга мүмкүнчүлүк болушунча айтайын. Күнүнө мисалы 5-10 бут кийим сатабыз. Канча чыгарылат? Сиздердики мындай кол тигүү колго жасалат да, колго тигилет. Биз күнүнө ошо 10 бут кийим тиге алабыз даяр кылып. Мунун бардыгы колго тигилет. Колго бүт процесстер, бүт этаптар лекаласы кезилет, булгарап келип, анан ошол модельдер кезилет, анан ал атайын станоктор бар, ошол станоктордон өткөрүлөт, анан үстү тигилет, таманы кошулат, ошол процесстин баары колго жасалат бизде. Өкүнүчтүү нерсеси бизде ушул биздин булгары биздики эмес, биз Россиядан алабыз. Россиянын булгарысы. Балким келечекте эгерде биздин өлкөдө ошо технологияларды алып келсек, өзүбүздүн эле булгардан тиксек, андан да сонун болот деп ойлойм. Бизде мындай бир суроо да, эмне үчүн колго эмне дегенде кыргыздар мындай эмне азап бар дейт да, колго тигип анан кыйналып, анан чаптап, анан күтүү, анан пресстеп, анан боолоп дегенчи. Эмне үчүн колго, анан эмне үчүн бул маанилүү деп ойлойсуздар? Сиз азыркы 21-кылымда баары автоматизация да бул жерде. Ошондуктан бул азыр колго тигилген нерселер азыр абдан бааланат. Анткени бул деген кандайдыр бир уникалдуу нерселер да бул жерде. Биздин бут кийим абдан бышык болот. Бул жерде мисалы автоматизация болгондо бир кандайдыр бир бул штамповка деп коет, массовый да, бул жерде дизайн, анан сапаты бүт жагынан дал келет. Кыргызстанда чыккан бут кийим мен оюмча биз сапаты, баасы аябай эле бири-биринен дал келип турат азырынча. Балким көп адамдар бизден сурайт, мисалы, эмнеге кымбат депчи, ала албаган. Бут кийим кол өнөрчүлүктү баалаш керек да. Жакшы. Баалар тууралуу бир жарнамадан кийин сүйлөшөлүк. Себеби жашоонун баардыгы келип экономикага такалат. Экономика бул баа, нарк, кардардын кызыгуусу жана өндүрүүчүнүн кызыккан, экөөнүн кызыгуунун жери бириккен жерден анын баасы пайда болот, ошонун баалуулугу пайда болот. Ошондуктан бизде дагы ушундай Имарат Прогресс деген өнөктөшүбүз бар. Имарат Прогресс 24 жылдык тажрыйбасы бар курулуш компаниясы. Азыркы учурда Имарат Прогресс куруп жаткан Алтын булак Лайф, Гранвиль, Астория үйлөрүнүн баарыбыз үйлөрүндө жаңы жашоочуларды болуш үчүн чакырат. Жарнама болсун, андан соң Коблер бут кийим бренди менен болгон маектин 2 бөлүгүнө өтөбүз. Кечтин кезекчиси Эркин Нурбаев. Кимде ким уга эркек болгон болсо, биринчи укканда кулак аргамда үрөй угулушу мүмкүн. Кыргызстанда бут кийим чыгарылат деген. Акыркы жолу
эски улуу муундагы адамдар чолпон заводу бар эле, Гоголь чүй көчөсүндө ошол жактан чыгат эле деп эскергендир, бирок заман убагында токтобойт, ар дайым алдыны көздөй жүгүрүп турат. Ошондуктан ушул күндөрү мына 2015-жылдан бери кыргызстандык Коблер аттуу бут кийим бренди колго тигилип дүйнөгө жана жакынкы коңшу мамлекеттерге экспортталып жатат. Биз буга чейин Коблердин кыскача тарыхы менен тааныштык элек. Бүгүн болсо кыргыздын жергиликтүү өндүрүшчүнүн кыялы, мүдөөсү өксүгөн эмнеден экен ошону талкуулайлы сиздер менен. Мына эфирдин пауза учурунда, реклама учурунда биз сүйлөштүк. Ушул бут кийимдин баасы, биринчиден баасын айтып өтсөңүздөр. Баасы мисалы кышкы бут кийим 6000 сом. Накта Булгардан тегилген, анан көрсөтүп баасы айтып кетчү нерсе, бул ички жүнү. Ичиндеги жүнү бул Кыргызстандын коюнун жүнү. Абдан жылуу. Өзүбүздүн койлор да. Ооба. Кыргыздын койлору да жылуулук тартуулайт. Дагы бизде дагы кепилдик бар. Биз өзүбүздүн бут кийимибизге 6 айлык кепилдик беребиз. Жакшы. Анан мына өндүрүшчүлөр деп калдык. Мына ички жүнү Кыргыздын кою экен. Сырткы булгарысы Россиядан келет. Бодомалдын булгарысы. Канткенде ушул 4000ден 6000ге чейин деген баанын ошо көрсөткүчү, канткенде ылдыйлайт эле, себеп дегенде баа ылдый болсо өндүрүш да көбөйөт, сатып алуучулар да көбөйөт. Бул жакта арифметика түшүнүктүү дегендей. Мисалы үчүн ушул мунун баары азыр булгардын баарын келип аткан, бул мисалы үчүн Россиядан келет. Тамандарын биз көбүнчө Украинадан же Польшадан ошол чет мамлекеттен алабыз. Эми мындай эсептеп көрсөң, мисалы үчүн биздин бодомалдын терисин 2000 сомго Кытайга сатып кетип атат да, мисалы үчүн. Ошо эгерде ошону өзүбүз переработка кыла турган болсок, мисалы үчүн 2000 сомдук тери бир жок дегенде бир 40 000 тегерегиндеги готовый продукциядан 40 000, 50 000ге чыгат бир эле териден. Бир териден, мисалы үчүн могул тамандары, бул деле мисалы үчүн жөн эле могул эски дөңгөлөктөрдөн жасалган, бир аз башка химикаттар кошулуп, бул деле эми өзүнүн мисалы үчүн производстводагы баасы бир 30-40 сомго жетпеген акча биз алган, биз 500 рубльга чейин алабыз муну делечи мисалы үчүн. Эми биздин ойлордо бар, буйруса чоңоюп, кеңейип, биз дагы өзүбүздөгү булгарларды өзүбүзгө чыгарып, анан подошваларды литьевой оборудование деп коет. Ошолорду өзүбүзгө койгондон кийин, мисалы үчүн биз эсептеп көрдүк, мисалы үчүн ушул готовый продукцияны бир 2 эсе чүрсөк болот баасын. 3000 сомго могунда бут кийимдерди сатсак болот. Мисалы үчүн ал биздин кардарларга да жакшы бир жардам болот эле деген ойдобуз да. Анан кандай десем, мисалы үчүн канчалык арзан болсо, биз ошончолук конкурентоспособный да боло алабыз. Ошон үчүн бизде бар, бул биз полный цикл десек болот. Биз териден баштап адамдын кийген бүткөнү чейин даярдап берүүгө бир ой максатыбыз бар да. Эгер ошондой болгондо анда наркы дагы түшөт эле, рынокто дагы өзүңөрдүн мындай кеңейте аласыз да ошондо. Эми ушул кыялыңыздар кандай шартта, кандайча өнүгүшү мүмкүн? Азыр эми пландар болуп атат, акча тартып атасыздарбы өзүңүздөргө? Себеби мунун баарына акча керек да. Бир аз ушул бир татаал суроо. Неге дегенде баары билгендей Кыргызстанда бул финансовый институт деп коебуз. Алар аябай өнүккөн эмес. Бул мисалы үчүн жаңы ишкерлер, бул банктан тышкары бир эч кандай бир ресурс жок. Мисалы үчүн банкка барсаң да банктын требованиялары мисалы үчүн аябай жогору. Мисалы үчүн бүт баарын жазып келип беришиң керек. Анан залог дейт, бул дейт. Анан мисалы үчүн мен эми ишкерлердин чөйрөсүндө жүргөн үчүн аябай жакшы ойлору, долбоорлору бар кишилер көп аябай. Просто анан жакшы условия жок болгон үчүн уже ишке ашпайт деген боюнча эле колчуштап коюшат да. Вот ошол аябай чоң бир проблема болуп келатат. Анан өкмөт тарабынан ошонун баарын жардам берели, ошол нерсе өнүксүн деген дагы программалар аябай аз негизиндечи. Анан могул биз деле катыштык, көп эле мисалы үчүн программалар бар экен, ошондой жардам берген, инвестиция алып берген, мисалы үчүн гранттарды менен машинкаларды алып берген. Бирок бунун баары жана Американын фонддору, USAID деген, Западтын, мисалы үчүн ошо батыштын фонддору негедир алар биз үчүн өзүбүздүн өкмөттөн да көп жардам берип атат да, мындай айткандачы. Бул эми кандай бир десем бул ушул нерсени оңоп кетсек жакшы болот эле. Неге дегенде бул бизге керек нерсе да. Алар уже керек эмес болсо да, булар жөн эле жардам катары болот. Биз өзүбүз үчүн бул аябай керектүү нерсе да. Ошол нерселерди өнүктүргөнгө бир багыт алсак жакшы болмок да.
Бирок бизде батыш тууралуу өзүбүздүн калың элде өзүнүн түшүнүктөрү бар. Тилекке каршы кайсы жакты карабай, мисалы кыргыз маданий мурастары, ошол эле музыка, элдерки аспаптар, ошундай жаш өндүрүүчүлөр акчалар бөлүнөт, бирок бир убакта келатып эле 10 миң болуп жок болуп кетет да. Ошонусу таң калышты. Эми негатив тууралуу сүйлөшө берсек, 30 жылга чейин барып келишибиз керек болуп калат тилекке каршы. Бүгүнкү күндөн баштайлы, эми мына Жылдыз айтсаңыз, ошол өнүктүрүү боюнча директор деген бул кандайча, бул эмне үчтөр менен алек болосуздар, эмнени өнүктүрүп, кантип өнүктүрөсүздөр? Мисалы сиздин ишмердүүлүгүңүз тууралуу сүйлөшө турган болсок. Менин эң негизги миссиям бул ошо Кыргызстандан чыккан бут кийимдин ошо брендти биз жана айта кеткендей ошо экспортко чыгарып, дүйнө жүзүнө белгилүү кылуу. Азыр ошо биз инвестиция күтүп атабыз, буюрса ошо инвестиция алгандан кийин техникалык жабдыктарды алып, көлөмдү көбөйтүп, жана азыр деген 21-кылымда цифровой предпринимательство да, кандай деп, e-commerce да, ошо Wildberries жана Amazon ушул площадкаларга чыгалы деген кадамдарды менин оюмча бул абдан эле мындай кандай реалдаштырылуу жете турган эле иш да. Биз анализ кылып турабыз ар дайым кандай биз салыштырсак биздин бут кийим эч артта калбайт, ооба, аны керек болсо дагы ашып да кетиши мүмкүн. Ошондуктан ошол биздин эң негизги максат. Эми буюрса көрөсүз. Буюрса ооба, биз ошондой пландарыбыз бар. Эң сонун. Анан эми Коблердин ишмердүүлүгү тууралуу бир өзгөчө белгилей кетирүүчү учур кыргыздыкын сатып ал деген бир Facebook'та желесинде жана ушундай кыймыл жүрөт. Менин оюмча ошол кыймылдын ичинде жүргөн, ошол кыймылды түшүнгөн адамдар түздөн-түз Кыргызстанда кардарларыңар болуш керек деп ойлойм. Анан ушул телеэфир аркылуу мисалы эмне үчүн биз өзүбүздүкүн өзүбүз алышыбыз керек, бул эмнеге бизге пайдалуу дегендин бир аз ачыктап кетсеңиздер. Мисалы биз Кыргызстанда өнүккөн товарды алганда бул акча Кыргызстанда калат. Кайрадан эле ошо жаңы партияны өндүрүшкө кетет да, кайрадан жаңы орундарды алып келет. Эгерде биз башка чет өлкөлүк жана импорттук товарды алганда бул акчанын баары кайра чет өлкөгө кетет. Ал жерде жаңы орундар пайда болот. Чет өлкөдө жаңы өндүрүшү көбөйөт, бизде эмес. Ошондо сиз бир нерсе сатып алууда мурун ошо деген жөн эле бут кийим эмес, бизде ошо терең ой да, ошо жакта жаңы кандай бул өндүрүштү чоңойтуп, көбөйтүп, өрчүтүп, ооба, Кыргызстанды мындай биз дагы бир айтып кетейин деген нерсе, биз бир бут кийим чыгарган адам Кыргызстандын бут кийимин Кытайдыкы деп сатат экен да, бул кандай ошондо өзүнө ишенбегендиктенби же кандай Кыргызстандыкы деп айтсам албайт дейт да, биз ошондой өкүнүчтүү нерсе да. Окуя Кыргызстанда болуп атабы? Ооба. Кызыктуу. Ушул маселе эмнеде деп ойлойсуз анда, мисалы? Ишенбейт анткени кантип эле бул Кыргыздан чыккан бут кийимди Кытайдыкы деп сатат. Ооба. Мындай да, мисалы түрк деп койсо болмок экен, жок дегенде Италия. Бул баягы эмеден калган да, 90-жылдардан калып жана бизде жана Сампашев деген нерсе чыккан. Мисалы үчүн аябай кандай десем бир качествосу жакшы эмес болгон. Анан бул жакшы деп саткандын ордуна бул элге намат көрсөтүш керек да. Кыргызстанда эле жакшы товар чыгат, коркпой эле ала берсеңер болот деген нерсеге бул аябай татаал көргөн да. Бул доказать эте албайм деп ойлогондуктанбы же ошол андан көрө Кытайдыкы деп сатсам элдер ала берет деген бир сөз да. Ал жерден алып, анан кайра сатуучуна. Жок, башка бөлөк. Ошондой дагы. Биз жок, биздики Кыргызстандыкы деп айтабыз. Кызыктуу. Мындай кызыктуу окуя эмне дегенде өзү негизи кыргыздын жеңил өнөр жайы жакынкы рыноктарда Made in Кыргызстан деген жазууну кытайлар чаптап өткөрүп атышат да. Себеби алар жылдар бою өнүктүрүп койгон ал нерсеничи, өзгөчө кийим тигүү тармагында. Кийим тигүү тармагында мындай бир нонсенс болгон. Ал жакта көп жылга чейин стагнация болуп ушундай турду эле. Анан бир маалда ошо сиздерге окшогон алдыны көрө билген эл аралык тажрыйбасы бар ишкерлер келип, анын сатуу жолдорун ачып койгон экен да, каналдарын
менимче ошол аркылуу анан бат-баттан өнүгүп кийин ырчысы дагы чоорчусу дагы депутаты дагы жөнкөй кишиси дагы диплом бар баардыгы бирден цех ачып алган. Бул ушундай чоң кыймыл бар эле, бул албетте жакшы. Канткенде бут кийим өнүрүү ушундай бир чоң жолго түшүшү мүмкүн. Себеп дегенде силер бизнес менен катар билесиңер да, конкуренция силер үчүн тескерисинче жакшы плюстары бар. Бул бир бут кийимдин бир эмеси бар экен. Бут кийимге аябай мисалы үчүн эми Кыргызстан жөнүндө айтсак, бут кийимге аябай кадр вопросу аябай остро турат, курч. Неге дегенде, мисалы үчүн бут кийим тегем дегендерден бизге деле жумушка келет. Бир айда бир 5 киши, 10 киши келет, бирок бир жылда бир 2-3 киши алабыз да, анын арасынан. Неге дегенде, там биздин эң аз эле тажрыйбасы болгон кишилер бул 10 жыл иштегендер да, мисалы үчүн. Мисалы үчүн башка бирлер келет, булар жана конвейерде иштеп келгендер келет. Жана ал только тиккенди эле билет, башкасын билбейт. А бул жакта уже биздики бүт колго ултарылган үчүн башынан баштап артына чейин бир киши бүтүрөт да бул иштин баарын, бут кийимдин баарын. Ошон үчүн бул бир аз татаалыраак. Бул мисалы үчүн кандай десем, бул биздин бут кийим бул ширпотрептен бир аз өзгөчөлөнөт да. Мисалы айта кетсем дагы могул моделин чыгарат дегенде Бишкекте бир 2-3 эле модельдер бар жакшы. Бут мисалы үчүн кийим кеченики көп болсо, адистери, бут кийимдики аябай аз. Бул неге дегенде баягы өзүңүз айта кеткендей эле чолпон фабрикадан калгандар, обувщик деген предприятие бар болчу, ошондон калгандар. Булар дагы уже бир 70-75 жашка чыгып калгандар. Мисалы үчүн булар кандай бир десем дагы производительности дагы түшүп калган да. Мисалы үчүн бир модельди заказ кылсаң бир жума жасайт анын деле. Анан бир жерин унутуп калат. Жакшы келип калды. Жакшы келип калды да себебин. А башка адис жок. Ошондуктан дагы бир кыйынчыраак болот го дейм, бирок эми кандай десем, эми бул мындай эле эптеп кетсе болот. Кыйынчылыгы там невозможно деген жокпуз, бирок аябай бир аз тоскоолдуктар көп экен да. Мисалы үчүн бир клейң түгөнүп калат. Ал клейң мисалы үчүн бул жактан да табыш кыйын, аны заказ кылышың керек. Заказ кылганда ал дагы бир 2-3 жуманын ичинде келет. Ошондой бир кыйынчылыктар болуп атат. Эми бирок бул нерсе көбөйсө биз үчүн эле жакшы болот эле. Мисалы үчүн мен деле биз деле мисалы үчүн бирден түгөнүп калса бара калып эле ала калып бизде деле ошол токтобойт болчубуз да. Бирок пока бизде аз болгондуктан ошондой бир проблемаларыбыз бар азыр. Анда менде бир жыйынтыктоочу суроолордун бири бүгүнкү күндө Коблер кыргыз брендинин үстүндө мындай калкып чөгүп кетпегендин себеби эмнеде болуп турат? Сатыштар болуп жатабы? Себеп дегенде мындай өздүк өндүрүштү ушундай бир татаалдыктар аркылуу, ушул барьерлер аркылуу дагы да калкытып кармап туруш оңой иштердин бири эмес да. Бул жакта айта кетчү нерсе, мисалы үчүн кандай бир десем, бул бир жагынан мен жасап келаткан жумушум десем болот. Неге дегенде көп кыйынчылыктар болду. Мисалы үчүн тыштап салган деле ойлор келди. Бирок кандай бир десем, магазинде кээ бирде отуруп калам, өзүмдүн дүкөнүбүздө. Кишилер келип анан көбү айтат да, жок, бул Кыргызстанда да биринчи жолу келгендер жок, Кыргызстандык эмес окшойт деген. Мисалы үчүн аябай жакшы болгон үчүн ишенбейт. Анан кийип көргөндөн кийин алып келет, атасын алып келет, инисин алып келет, эжесин алып келет. Бизде ошо кандай кыргызчасын билбейм, кантип айтышты, бул сарафанный радио жакшы иштеп кетти да бизде. Мисалы үчүн биздин почти 80% биздин кардарлар бул жана бир 5 жыл мурун келген кишилер эле. Ошолор там тааныш билишин айтып, анан муну ушул жака барып ал, тигил бул деп келатып эле ошентип өсүп кеттик да негизи. Биз мисалы үчүн көп реклама деле кылбайбыз негизи, бир ашып кетсе бир Инстаграмга чыгарабыз, там бир жылына бир 20 000 сом кетсе кеттир, кетпесе жок. Жарнамага, да, жарнамага. Баары эле ошо сарафан радио болуп келатат да. Могул жак жакшы экен, ушул жактан алсаң болот экен, тигиники мындай экен деп эле келатабыз бүгүнкү күнгө чейин. Эң жакшы. Да, бир жыйынтыктап койсоңуз болот. Бизде мындай эме кызмат бар. Сиздин бутуңуздун өзгөчөлүгү менен физиологияга байланыштуу. Ошо сиздин бутуңуздун өлчөмү менен тиге алабыз. Ошол адамдарга кандайдыр бир процент кардарлардын ошо эмен өздөрүнүн бутун өлчөтүп, ошо ылайыкташтырып тигишет да, бул дагы. Эми бизнес ар дайым изденүүнүн үстүндө да. Кайсы бир өзгөчөлүк болуш керек. Эмне дегенде ошол эле чоң-чоң сатуучулар менен тең талаш үчүн өзгөчөлүк болуш керек. Биз биринчиден ишиңизге ийгилик каалайлы. Келип бериңиз үчүн чоң рахмат.
2015 деген брендиңиздер 2115 укумдан жана мен айткан укумдан тукумга өтүүчү бир чоң брендтерге айлансын, чоң иштин башатына турасыздар. Ошондуктан бир гана сабыр, кайрат жана ийгиликтерди каалайм сиздерге. Чоң рахмат. Мына ушундай урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр баятан көп болуп угуп көрүп атканыңыздардай, Кыргызстанда бут кийим чыгат, чыкканда дагы сапаттуу бут кийим чыгат. Кыргыз өндүрүүчүнө ишеним артыш керек. Себеп дегенде өзүбүз жардам бербесек бизге эч ким жардам колун сунбайт экен деген жакшылап бир оюбузга сиңирип алсак деген ой. Азыр болсо бизде бүгүн сөз мода тууралуу болгондуктан биздин кесиптешибиз Дина Джейкоб Лондондогу мода жумалыгы тууралуу өзүнүн чакан сюжетин даярдаган экен. Аны көрөлү, андан соң кайрадан эфирге кайтып келебиз. Лондон Улуу Британиянын борбору. Ошондой эле эксперимент жасоодон коркпогондор үчүн шаар. Бул жерде Александр Маккейн, Стелл Маккартни жана Вивьен Вестфуд мода олимпинин чокусуна көтөрүштү. Лондонда мода иш-чаралары тынымсыз өткөрүлүшөт. Pure London Scoop International Fashion Show жана Лондондогу мода жумалыгы. Анда 200дөн ашуун британиялык дизайнерлер кийимдерин жана аксессуарларын көрсөтүшөт. Ал эми ошол кийимдер кийинки сезондо трендке айланышат. Fashion, башкача айтканда мода, стилдин, кийимдин, жүрүм-турумдун, жашоо образынын же жаңылыкка умтулуунун убактылуу үстөмдүгү катары аныкталат. 1890-жылдан 1960-жылга чейин модалуу кийимдерди жана аксессуарларды жасоочу чакан бизнес акырындык менен массалык өндүрүшкө айланып, бүтүндөй тармакка айланган. Башкача айтканда, товарларды өндүрүү, сатуу жана керектөөнү камтыган экономиканын өз алтынча сектору болуп калган. Мода индустриясы дүйнө жүзү боюнча тездик менен өсүп, Парижде, Флоренцияда, Миланда жана Нью-Йоркто ошондой эле дизайнерлердин чыгармачылыгы өкмөт тарабынан күчтүү колдоого алынган. Бул Лондондогу өсүшкө ээ болду. Жаңы мектептер ачылып, сынактар жана башка иш-чаралар өткөрүлүп, мода жана дизайнды жайылтууга өбүлгө болду. Ушул иш-аракеттердин аркасында 1,5 миллион адам жумушта, Британиянын казынасынын бюджети 57 миллиард долларды түзөт. Ал эми Улуу Британияда миллиондогон доллардык мода индустриясынын түптөлүш тарыхына көңүлүңүздөрдү буруңуздар. Дүйнөлүк мода тарыхында биринчи кутерье британиялык Чарльз Фредерик Уорд болгон. Лондондогу бир нече кездеме дүкөндөрүндө иштегенден кийин 1846-жылы Парижге көчүп келип, кийим өндүрүү боюнча чакан бөлүм ачкан. Чарльз Уорд 1851-жылы Лондондогу өнөр жай иштери көргөзмөсүндө Гран-прини жеңип алгандан кийин белгилүү болгон. Жана 1855-жылы Парижде өткөн түбөлүк искусствонун дүйнөлүк көргөзмөсү болуп, анда ал поездин жаңы дизайнын иштеп чыккандыгы жана аялдардын көйнөктөрүндөгү толкундоолордон арылганы үчүн медаль алган. Уорд манекенди ойлоп тапты. Ал ошондой эле көйнөктөргө биринчи болуп, брендтин этикеткасын тиккен. Кийин ал этикетканын прототипине айланган. Чарли Уорд дизайндагы жаңычылдыгы үчүн гана эмес, ошондой эле кийим тигип берген падышалык адамдардын жардамы менен жогорку моданын негиздөөчүсү болуп калды. Ага кийимдердин тиктирүүлөрдүн арасында Франциянын императрицалары Евгения жана 3-чү Александр Орус падышасынын аялы Мария Романова болушкан. Улуу кутерьенин көйнөктөрү музейлерде жана жеке коллекцияларда сакталган. Ошондой эле европалык падышалыктын жана сот аялдарынын портреттеринде чагылдырылган. Чарльз Фредерик Уорд 1895-жылы көз жумуп бизнести уулдарына тапшырган. Бирок мода үйүнүн сөздөрү көпкө чейин күркүрөдү. Анткени анын айтылбаган ураны сулуулук жана сулуулук болгон. Первое дефиле такое, какое нам известно. Биз билгендей, биринчи мода көргөзмөсүн 1905-жылы Люсиль аттуу дизайнер өткөргөн. Ал өзүнүн ательесинде чакан сахнанын дизайнын жасап, кардарларына чакыруу жиберип, музыка менен коштолгон модельдерин бүтүндөй
парадын уюштурган. Андан кийин 6 ай ичинде анын сатуулары көбөйгөн. Люсиль, толук аты жөнү Люси Садерланд. Англияда биринчи аял дизайнер болгон. Ал кечки көйнөктөрдү жана ич кийимдерди иштеп чыгып, 1985-жылы мода үйүн ачкан. Люциль кийим дизайнын журналистика менен айкалыштырган. 1910-жылдан бери ал Харпер базарынын жана үй теричилигинин коммунисти болуп, ошол кездеги модалуу кийимдер жөнүндө айтып, ошону менен Англияда мода индустриясын өнүктүргөн. 19-кылымдын аягында 20-кылымдын башындагы стилди төмөнкүчө сүрөттөгө болот. Люкс жана аял сулуулугу. Ушул мезгилдеги идеалдуу аялдын образы сулуулуктун кудайы болгон. Мыкты кийимдерди жаратууга умтулуп, дизайнерлер кымбат баалуу таштардан, аппликациялардан жана мектен жасалгаларды жасашты. Ушул кийимдерди өзүн сыйлаган айымдар күнүнө бир нече жолу алмаштырыш керек болчу. Эртең мененки чайды ичүүгө ылайыкталган көйнөктөр сейилдөөгө ылайыксыз. Ал эми кечинде аял коомду өзгөчө, жарашыктуу жана бай көйнөк менен гана чыгыш керек деп ишенишкен. Ошондуктан таланттуу сүрөтчү модельерлер популярдуу болуп, кийим кийүү маданияты мода индустриясынын өнүгүшүнө кызмат кылган. Второй виток популярности англис модасынын популярдуулугун экинчи айланпасы 60-жылдардын башында Батыш Европа коомунда маданий революция башталган учурда болгон. Асимметрия, дисгармония модага айланып, casual жана футбол бейбаштары сыяктуу жаштардын арасында популярдуу болгон күнүмдүк стиль пайда болду. 60-жылдар жаштардын субмаданияттарынын декадасы болуп калды. Эксцентрикалык кагаз жана пластикалык мода жана минимализм. Бул стилди Париж сунуш кылган. Чуулгандуу мини юбка жана хиппи кыймылы. Ошондой эле космостук стилдин пайда болушу. Бул мода тарыхындагы эң экстраваганттык стиль болушу мүмкүн. 1961-жылы Юрий Гагарин жерди айланып учканда, бул окуя дизайнерлерди жаңы көз караштарга шыктандырган. Алар кызыктай, келген модельдерди түзө башташты. Андрей Кореш космос стилиндеги кийимди жараткан биринчи дизайнер болду. Күйөрмандар теннис топторуна окшош ай ботинкаларын жана күндөн коргоочу көз айнектерин кийишкен. Корей балдардын кийимдерине окшош кыска көйнөктөрдү жаркылдатып кооздоп, өзгөчө аксессуарлар менен кооздогон. Мындай модельдер үчүн табигый эмес. Синтетика жана пластмассалар, жасалма материалдар ылайыктуу болду. Белгилүү болгондой, талап сунушту жаратат. Ошентип дизайнер Джоргия ди Сант-Анджело кездемелерди жаратуунун жаңы жолдорун издей баштады. Ал жүндөн жана акрилден жасалган жип менен иштеп, каалаган багытта созулуп кете турган ийкемдүү жибекти ойлоп тапкан. Сууда сүзүүчү кийимдер, кийинчерээк спорттук костюмдар жана көйнөктөрү да ийкемдүү жибектен жасалып башташты. Модалуу ассортименттин кеңейиши, формалардын ар түрдүүлүгү, жаркырагандыгы, фантазиясы, жаштыгы мунун баары 60-жылдардын модасы бизге алып келген. Декада модага бир катар эстен кеткис детальдар жана аксессуарларды белек кылды. Жасалма зер буюмдарынан пластикке чейинки артыраптуу костюмдар, көйнөккө тагылган мончоктор жана чынжырлар, укмуштуу алкактуу көз айнектер, чач боолору жана башкалар. Алардын бардыгы Карнаби көчөсүндөгү жана Падышалар жолундагы альтернативдик дүкөндөрдө сатылып, 60-жылдардагы эң модалуу көчөлөргө айланган. Полноценные показы в рамках ежегодной недели моды в Лондонда жыл сайын өтүүчү мода жумалыгынын алкагында толук кандуу шоулар 80-жылдардын башында өтө баштады. Жана башкы дизайнерлери Пол Смит, Стелла Маккортни, Александр Маквин, Ивент Бестфуд жана Карен Милен. Лондондун Карнаби көчөсүндө алардын кийимдери сатылат. Are you ready, Boots? Кайрадан биз түз эфирдебиз. Сиздер көрүп жаткан иш күнүн кечи 29 январь, аптанын 5-күнү. Бүгүнкү эфирде биз жалпысынан сулуулукка, кооздукка, жашоодогу бар эстетикага жана ошонун бардыгын өзүнө камтыган түркүн түстөрдү кайрадан жаңы багытта, жаңы үмүттө изденүүнүн жолунда алып жүргөн дизайнерлер менен мода дүйнөсү тууралуу сүйлөшүп жатабыз. Буга чейин сиздер көп болдуңуздар, Кыргызстан өзүнүн бут кийим брендин чыгарып атса, алардын артта калбай өзүнүн дизайнерлери мына
Кыргызстандын аянтчасында дизайн тармагын өнүктүрүүдө. Биздин коногубуз Мирахим Опош, дизайнер, активист жана Мирахим жана Опош. Саламатсызбы? Рахмат, ушул убак кечиңиздер менен. Кушуп кетишиңиз менен рахмат, келип бергениңизге. Мирахим, сиз менен жеке тааныштыгыбыз бар. Бирок ошентсе дагы өзүңүздү мындай мен дизайнер деп гана тааныштырып койдум. Анан биздин канал буюрса ушул эфир азыр түз эфир аркылуу болуп атат. YouTube, Одноклассники, Facebook, анан кийин карадан баардык телеканалдарга чыгат да. Балким сизди көрө элек көрөрмандарыбыз бар. Сизди көрүп мындай бул ким, бул эмне болгон жигит, эмне жумуш кылат деген суроолор пайда болот. Өзүңүздү тааныштырган болсоңуз, эмнеге Мирахим Опош жана дизайнерден башка өзүңүздү кантип тааныштыра элексиз? Мирахим өзүмдүн атым, Опош менин атамдын аты. Көбү сурай берет, Опош деген эмне же ким, бул псевдонимби деген сыяктуу. Бирок бул менин өзүмдүн атамдын аты. Азыр ошол сиз менен сүйлөшө турган тармак бул мода жана искусство болуп атпайбы? Анын сырткары негизи өзүмдүн кесибим, кийинки тажрыйбам көп жылдык жумушум философия тармагы. Мен базалык жана кийинки кошумча кесибим бар философия. Бир 10 жылдай окудум. 5 жылда биздин жогорку окуу жайларда окутуучу болуп иштеп жүрдүм. Ал менен кошо эле мен ушул искусство, маданият тармагында дагы иш алып барып жүрдүм да. Анан азыр ушу 2 жылдын жүзү болуп калды. Мен толук кандуу ушул тармакка кеттим. Анткени жетишпей калдым убактым жагынанчы окуу жайларда сабак бергенге. Бирок күлүп калам, бир 50-60 ашкандай университетке барам депчи сабак берем. Бирок аны таштаган жокмун, анткени өзүбүздүн чыгармачылык студиябызда менин жеке өзүмдүн лекцияларым философия темасында, психология темасында баарлашуулар болуп турат да. Анан туризм тармагында да аралашып калабыз, анткени бул да менин жүрөгүмө жаккан тармак. Эми философия, искусство, туризм, психология абдан мындай бир бириккен жери бар да, баарын бир мындай жиби бар дегендей да, баарын туташтырганчы. Туризм тармагы эле кайра эле ошол бир психология, философия, табият менен таттуу мамиледе болуу маселелерине багытталган да. Бул руханий туризм багыты. Кыргызстанда жаңы, бирок ал менен биз 4-5 жылдан бери алектенип жүрөм го дейм. Руханий туризм? Руханий туризм бул дүйнөдө эң чоң багыт да туризмди. Мисалы, маданий туризм, тамак аш туризми деген бар, кулинарный туризм, же тоо ташка чыгуу, анан руханий туризм деген да бар да дүйнөдө. Кыргызстанда бул көп өнүккөн эмес. Азыр 1-2 киши алектенип жүрөт дегенде да, анын бириси биз өзүбүздүн чакан тобубуз менен 3-4 жылдан бери алектенип жүрөбүз. Руханий туризмди бир аз ачыктап кетсеңиз. Руханий туризмде биздин программа кандай да, эми ар кимдики ар кандай. Бизде бул иштердин сырткарыдагы биздин өзүбүздүн фондубуз бар, фонд Индия-Кыргызстан достугу депчи. Анан биз 2015-жылдан бери Индия менен тыгыз иштешип келатабыз, көбүнчө маданий билим берүү тармагында. Азыркы Индия элчилиги менен бул 3-чү элчи, биз элчи мырза биз иштешкен. Биз ишке ашырган долбоорлордун эки эң мындай ири долбоорлор бул маданий кервен деп аталчу, экинчиси йога кервен депчи. Маданий кервенде биз ошол долбоордун алкагында 2 жылдын ичинде ар бир облустта Индия маданий борборлорун ачканбыз. Анын ичин жакшынакай жабдып, көбүнчө китеп, журналдарда. Китептердин мазмуну бул туризм, маданият, кулинария, искусство, анан философия негизгиси. Йога кервенде дагы Кыргызстанды кыдырып, бул таза кандай эле дени сак жашоо образын даңазолоо. Анан йоганын физикалык жана философиялык жактарын айтканбыз да. Ошонун негизинде келип бизде йога менен, йоганын айрым элементтери менен кыргыздын руханий практикаларынын айрым элементтерин ушундай бир шайкеш келтиргенбиз. Анан ошонун негизинде бизде бир мындай орой айтканда продукт пайда болгон да. Бул 3 күндүк же 7 күндүк биздин досторубуздун, каалоочулардын убактысына жана каалоосуна жараша да. Атайын тоого кетебиз. Тоого, табиятка, Кыргызстанда эмне көзгө басарсыз эле табият да. Ошо табиятка чыгып, өзүбүздүн практикаларды кылабыз да. Бул көбүнчө руханий, психологиялык жактарга тиешелүү да. Айтор өзүн өзү издөө, өзүн өзү таануу жана өзүнө рефлексия кылуу кыла турган адамдарга бул аябай жакшы бир курал катарында десек болот да. Мен азыр бир тактоо иретин айта кетейин. Рефлексия деген сөздүн кыргызчасын кандай айтат элеңиз? Бул мындай өзүн өзү таануу, өзүнө үңүлүү деп коет го. Өзүн таануу маселеси да. Өзүң өзүң чагылдыруу, өзүң өзүң түшүнүү,
аракет кылуу түшүнүүгө өзүн өзү кабылдоо жакшы өтө актуалдуу маселелер болуп атпайбы? албетте дүйнө болгон ылдамдык менен тез өнүгүүдө ошол массалык маалымат бомбардировка астында өзүн жоготуп албоо сыяктуу темалар да. Анан бул жөн эле келип чыккан жок. Бул мен өзүмдүн илим чөйрөсүндөгү багытым да ушул болчу. Философиялык антропология. Ошол адамдын акыл эси, аң сезим, психология маселелери, же жан дүйнө деген эмне деген сыяктуу, ой деген эмне деп. Биз ошол университеттеги бир илимий изилдөөлөрүм, андан кийинки практикаларым айкалышып, анан мен жакшы саналаш ага эжелеримдин баягы ой тилеги кошулуп туруп, анан бир жакшынакай нерсе пайда болгон да. Эң сон. Мен азыр маектин багытын кечеки болгон акыркы жаңылыктарыңызга бурайын деп турам. Анын катарында чаар сулуу деп аталган көргөзмө, дагы коллаборация, дагы бир мындай бир канча багытты камтыган бир иш-чара болуп өттү. Анда баса бирлеп кетчү нерсе, мен жаңылышпасам, оңдоп койсоңуз болот. Өкмөттүн өкүлдөрү да катышты биринчи жолу. Мисалы, Айыл чарба министри Челек Токторгазиев. Өкмөттүн ана ушундай иш-чараларга катышуусу бул демейде жок да негизи. Өкмөт ар дайым өзүнүн имаратында кирди чыкты, эч ким билбейт, кагаз менен басынып калган. Эмнелер болуп өттү? Биз аябай ыраазычылык билдиребиз Айыл чарба министрлигине, жеке Тилек мырзага жана Бирмет Айымга Турсалиева замминистр. Чындап эле бул ошо азыркы сөз бар го, модный жарандык коом менен өкмөттүн ортолугунда бир жакшы сиз айткандай коллаборация болду да, мамиле болду. Кандай иш алып баруу болду десек болот. Чаар сулуу деген бизге ошол жылдын ортолугунда Мунарбек Кулданбаев деген байкебиз кайрылып калды биздин студияга. Бизде 7-асман деген чыгармачылык студиябыз бар. Чаар сулуу деген көрсө, жана чаар аттар бул өтө байыркы кыргыз аттарынын жоголуп бараткан бир түрү экен да, породасы. Ошону жандандырган Кыргызстанда бир-эки эле киши бар экен. Анын саппашында ошо Мунарбек байкебиз турат экен да. Ал бизге кайрылып, ошону бир маданий алкакта чагылдырып көрөлү деп. Анан бул идея бизге абдан жакты. Командага анан ушундай ролик аркылуу чагылдыралы дедик да. Жылкы ушул кыргыздардын жоголуп бараткан жылкысынын түрү менен кыргыз маданиятын. Ал жерде эки чоң түшүнүк бар, эки чоң фактор, бул жылкы менен кыргыз аял заты да. Илгертен бери эле кыргыз салттуу маданиятында жылкы менен аял затынын орду өтө чоң болгон. Жана ушул эки түшүнүк биздин баалуулуктардын бириси болгон да, улуттук баалуулуктардын. Ошону биз чагылдыралы дедик, ошону биз ролик аркылуу көрсөтөлү дедик да. Коомчулук азыр көрүп атышат басымдуулугу роликте, мисалы, каарманыбыз бар. Ал биздин кыздарыбыз, модельдерибиз, аларды биз айрым учурда салттуу кийим, айрым учурда авангард кийим менен айкалыштырып туруп, анын бардык ушул ролигибиздин жүрүшүндө ошол чаар ат коштойт да. Биздин айтайын деген оюбуз мындай болгон. Бул баалуулуктар түбөлүктүү жана аял заты бул улуу бир аял заты өзү бул рух сыяктуу. Анан ошону жылкы өмүр бою ар кайсы жашоодо чагылышында, ар кайсы тарыхый доорлордо чагылышында колдоп, коштоп жүргөн деген ойду айткыбыз келген. Ошол ойду бизге музыка менен жеткирген Баласагын Мусаев деген мыкты жигитибиз бар, композитор, операторыбыз Дастан, анан биздин чыгармачылык студия, Ынтымак Абдылдаев, Бирмет Турсалиева, Гүлмира Кутуева жекебиз жана мен болуп чагылдырганга аракет кылдык да. Көбүнчө ошол маданий аспектиде көрсөтөлү дедик. Ошол биздин ошо бета-чарыбызда 23 январда бул роликтин бета-чары болду. Анан ошол чаараттарды көрүп биздин Гүлмира Кутуева жекебиз, сүрөтчү жекебиз таасирленип, өзүнчө кийимдердин коллекциясын жасады да, топтомун. Аны да бета-чарын кылдык. Анан бизди иш-чарабызды Кыргыз кайрык долбоору коштоп берди, жандуу музыка менен жана унутулуп калган кыргыз музыкалык аспаптар менен да, мисалы, жетигеңге окшогон. Өзүнчө сүрөт көргөзмөбүз болду. Биздин командада Медер Мурзаев деген мыкты сүрөтчү жигитибиз. Ал ошол биздин съемка учурунда сонун кадрлар жасап келген. Аларды койдук. Ошол эле сүрөттөрүбүз бизге келген коноктор сатып алса дагы, сатып алууга да мүмкүнчүлүгү бар болчу. Алар сатып алышты. Эң негизгиси бул мындай кайрымдуулук, маданий кече болду да.
максатыбыз жанагы биздин маданий баалуулуктарыбызды даңазалоо жана көрсөтүү. Көңүл буруу болду эң сон. Тилекке каршы бизде ошол тартылбай калдык, бирок дагы кайталанышы мүмкүн, мындай. Болобу дагы? Ролигибизби? Роликтер интернетте жүрөт, иш-чаранын өзү. Иш-чара ооба, жакын арада чыгат бизге. Жакын арада чыгат. Биздин медиа өнөктөштөрүбүз, мындай мисалы сиздер, сиздин канал, анан КТРК тартып кеткен, алар бизге чоң бир көрсөтүү кылып чыгарып беришет. Буюрса ошону чыгарабыз. Буюрса биздин каналда көрөсүздөр. Бизде конокто Мирахим Опош, изилдөөчү, дизайнер, агай. Ошол Чаар сулуу деген көргөзмөдөн, ошол чыгармачылык коллаборациянын жыйынтыгын биздин каналда көрө аласыздар. Азыр бизде жарнама болсун, андан соң Мирахим Опоштун алдыңкы келаткан апталардагы эң сонун пландары бар экен, ошо менен бирге бөлүшсүн, биз угалы. Кечтин кезекчиси Эркин Нурбаев. Кечки сегизде кыргыз дизайн дүйнөсүнө ошол блогду арнап атабыз. Ал тууралуу бизге Мирахим Опош айтып берүүдө. Мирахим, айтсаңыз мына өзүңүздүн дагы окутуучулук, анан изденүү, анан ошол дизайнер жумуштарынан башка дагы өзүңүз бир платформа негиздеген экенсиздер. Ошол платформа аталышы кандай? Дүйнөнүн ар кайсы бурчунан Кыргызстанга дизайнерлер келип атат деп айттыңыз. Бул азыр ошол тиги модага келип атабыз. Бул платформабыз эл аралык Бурана Fashion деген эл аралык мода жумалыкта. Буну негиздеген Назира Бегим деген эжекебиз. Ал киши өзү жалгыз негиздеп, азыркы кезде чакан болсо дагы 9 түзүлдүк. Эл аралык мода жумалыгы жылына 2 жолу өтөт. Бул мезгилдик мода жумалыгы деп коет. Бул жылдын башында жаз жай мезгили мода ушундай моданын багыттары бар да. Анан күз кыш мезгили. Ошону биз азыр жаз жай мезгилин өткөргөнү белсенип атабыз. Бул 4, 5, 6 февралда Бишкек шаарында өтөт, Шератон отелинде. Былтыр биз жылдын башында эле өткөрүп калдык. Жылдын аягында бар бул пандемия маселеси, пандемиянын айынан өткөрө албай калдык. Бу сапар мыкты дизайнерлерди тандап уюштуруп атабыз. Жергиликтүү жана биздин чет өлкөлүк өнөктөштөрүбүз. Кайра эле пандемияга жараша бизден бул жакынкы кошуналарыбыз эле келет. Бул Тажикстан мода жумалыгы деген атайын бренд, Казакстан, Өзбекстан, анан Россиядан. Бурана мода жумалыгыбыздын дизайнерлердин аянтчасы катарында негизги максаты бул кыргыз модасын даңазалоо. Кыргызстандын ичинде жана дүйнөлүк мода айдыңында да. Анткени бул Кыргызстандагы азыр бирден бир эле аянтча платформа. Бул жака бизде жаш дизайнерлер дагы ошол эле учурда калыптанып калган тажрыйбалуу дизайнерлер өз ишин көрсөтөт. Мода жумалык азыркы кезде 3 күн катар болуп атат, балким кийин узартабыз да. Анткени жыл сайын ошол мезгил сайын калуучулар абдан көбөйдү. Биринчи күнү 4 февралда бизде жаш дизайнерлер өз ишин көрсөтүшөт. Бул биздин жанагы атайын профилдик окуу жайлардын бүтүрүүчүлөрү, мисалы КГУста, Көркөм академия, Славян Кыргыз университети дегендей. 5-чи күнү бул жеке бир Ынты деген брендтин бет ачары болот. Ынтымак Абдылдаев деген биздин кесиптешибиздин. Бул өтө чоң жогорку деңгээлде өтөт. Анан 6 февралда бул гала показ. Гала показда ошо жогоруда мен айтып аткан биздин конокторубуз көрсөтөт. Азыркы кезде 5 дизайнерибиз бар. Тажикстандын 2 дизайнер мыкты иштерин көрсөтөт. Бүгүн эле белгилүү болду, расмий түрдө ушул Россиянын атынан бизде Тува автономдук республикасы. Ошол жактан атайын мода театры келет. Кима Донгак деген эжекебиздин жетегинде бул өтө дүйнөгө атактуу СНГда орду чоң театр модасы да. Мода театры. Анан Москвадан дагы биздин эл аралык фестивалдын жетекчилери келет. Дагы бир жетишкендик бизде Дубайдан дагы бизде мода сөз бар, бул fashion элчи. Fashion элчиси келет. Азыркы кезде ушуларды күтүп жатабыз. Максаты жана жогоруда айткандай
ушундай бир аянтча түзүп биздин дизайнерлерге аларды чет өлкөгө чыгарууда, чет өлкөлүк мода жумалыктарына чыгаруу. Азыркы кезде бизде ишенимдүү иштешип калган өнөктөштөрүбүз бар. Бул ошол эле мода дүйнөсүнүн очогу болгон Милан, Италияда, Парижде бар бизде Oriental Fashion Show деген, Promenade de la Moda тетиги Миландан, Индиядан, Кореядан бар. Алар келе албай калды, бирок бул сапар бизге алар мындай видео куттуктоолор жөнөтүшөт, же болбосо онлайн байланышка чыгабыз да. Эгер шарттары ылайыктуу болуп, азыркы пандемия орун албаганда алардын келиши келмек да. Буюрса биз күзгү сезонубузда күтүп атабыз да. Биздин аябай үмүтүбүз бар, кырдаалдан дагы турукташып, мурдагыдай бир күрү күчтөлгөн жашоо процессиге келсек, баштапкы пландарыбыздын баардыгы ишке ашат да. Азыр ага карабай, азыр деле аракет кылып атабыз. Эле Кудайга шүгүр деген. Менде бир мындай суроо туулуп атат. Азыр сиз жогоруда Орус Славян университетин, Кыргызстан университетин көркөмдөр академиясын белгилеп кеттиңиздер. Ал жактан биринчиден жаш, жаңы көз карашы бар дымактуу жаштар чыгып атышабы? Бар бекен? Ооба, абдан көп. Биздин бул кошуналарда айтат да, дизайнерлер, мисалы, кошуна дегенде бул мамлекеттерде айтып атам, силерде чындап таланттуулар көп дейт. Анысы бышык да. Бизде таланттуу жаш дизайнерлер абдан көп. Чындап өнөрү дагы бар, кесиби дагы бар да. Буюрса ошолор өз иштерин көрсөтөт, жаңы иштерин биздин буранада. Ал жагынан учубуз кур эмес да. Ал жагынан биз ишенимдүү айта алабыз. Бизде ушундай бир сон кор бар да. Чыгармачыл, өнөрлүү, адискөй жаштар, дизайнер жаштарыбыз. Айтайын деген ой мындай болот да. Өзү мындай мамлекет тарабынан иштетилген, болсо мамлекеттер аралык тарабынан иштетилген окуу жайлар демейде адатта бир мындай кайсы бир калыпка түшүрүп, ошол калыптын негизинде мындай конвейер иретинде тарыхчыларды, экономисттерди, юристтерди чыгарышат да. Алар эми өзүнүн коомдогу өзүнүн аткарткан иштери бар, бирок ал жакта дагы чабалдыкты көрүп жатабыз. Ал эми өнөр сересиндеги, өнөр мындай тармагында штамп сыяктуу чыгаруу канчалык туура, себеп дегенде дүйнөлүк практикага кайнала турган болсок, ал жакта өнөр институттары мындай такыр башка негизде толук эркиндиги менен өздөрүнүн бир мындай шаардын башка бир бурчунда өзүнүн тарыхый дагы атмосферасы бар, өзүнүн ички салттары менен негизделген да. Себеп дегенде өнөр тармагында кетем деген адамды туура айтасыз. Бир тармакка салып коюу туура эмес дейт. Мен билгениме караганда азыр бизде бул жакта абал жакшы. Абал кандай, кайсы жагынан жакшы? Материалдык, техническийди айткан жокмун да. Ар бир мисалы мамлекеттик окуу жайларда Кыргызстанда барыбыз билебиз, материалдык, техникалык база бул жокко эсе. Жокко эсе айтпай деле койсок болот да. Bizde mugallimler var, yaş mugallimler. Umtulgan, жаңылыкка, жаңы нерсени жаратууга, баары бул чыгармачылык нерсе да. Ага бир табигый тагылимге жакын улан кыздарыбыз барбайт. Ал жака чындап өнөрү бар, кичинесинен бери мындай көксөп жүргөн балдар кыздарыбыз барат да окуу жайларга. Ошон үчүн мейли университет башка мисалы курулуш тармагына багытталса, бирок курулуштун ичиндеги жана дизайн, архитектура, интерьер же тетиги кийим жагын алсак, ал жакта Кудайга шүгүр эркиндик. Эркиндик, жаңы багыт, умтулуу. Мен айтпайм бардыгы ушундай деп. Учугур эмес, мугалимдер бар, жана жаштар бар да. Билим берүү программасына келсек, мен эч кимди сындабайм. Ал жагына маселе бар, госстандарт деп, бирок изилденбеген мугалимдер да көп да. Изилденип, жаңыча же дүйнөлүк бир трендтер менен иши жок мугалимдер дагы жок эмес да. Кудайга шүгүр, азыр менин кесиптештерим айрым окуу жайларда сабак беришет. Алар өздөрү өз күчү менен чет өлкөлүк жана ошол Италия же Франциянын окуу жайларынан курстарды сатып алып, өзүнүн чөнтөгүнөн акчаны чыгарып сатып алып, аны кыргызчага которуп, өзүнүн жанагы мамлекеттик стандарттагы программасына киргизип окутуп атышат. Буну баягы эле энтузиасттар жасап атат да. Адамга негизделген. Мен буну жакшыртышым керек, биз жакшынакай деңгээлге чыгарышыбыз керек дейм. Адамдык эле жекелик деңгээлде, мамлекеттик же окуу жайлык эмес. Башка нерсе каалап, ооба, биз тетиги
заманбап ыргакта кетишибиз керек, тиги университет менен чет өлкөлүк ушул мода тармагындагы мыкты университет менен иштешибиз керек деген сөз жүзүндө көп ал нерсе. Бирок бардыгы иш учуруна, иш жүзүнө келгенде эле саналуу эле калып калат да кишилерчи. Бирок ага биз ойлонуп кейбейбиз. Биздин мындай максатыбыз бар, мындай жасайбыз, кетебиз деген. Ошон үчүн биз көңүлүбүз тынч, максатыбыз бар, озуйпабыз бар, аткарабыз, жасайбыз, болду, ошо менен кетип атабыз да. Чет керектеги шум сиздерге таасир этпейт. Ооба. Анан бул жерде кандай десем, биздин команданы айтайынчы, саналуу киши болсок дагы, ушундай ысык суукка күйүп, тоңуп, адамдык психологиялык, эмоционалдык жактан да калыптанып келген адамдарбыз да. Четтен кире калган жокпуз. Бизде мындай психологиялык, эмоционалдыкта өзөгүбүз бар, калыптанган. Ошол эле учурда руханийда өзөгүбүз бар да. Интеллектуалдыкты айтпай эле коеюн. Ошон үчүн бизде максатыбыз бар. Бизде мындай сырттан келген шамалдар, желдер бизди бутубуздан жыгып кете албайт да. Эң сонун. Ишениңиздерге алкыш. Менде эми сизди тарапты көздөй багытталган, бирок өзөгү ошол жакта башталган. Бирок андан ары бир мындай кененирээк бир ойду камтып, сиз менен бул эре дизайнер гана эмес, ой жүгүртүүчү, философ катарында сөйлөшкүм келип турат. Мына өзүңүздүн сырткы келбетиңиз, өзүңүздүн өздүк айта турчу, ушул дүйнөгө айта турчу сөзүм бар, мессежим бар деп билинип турат. Мына көз айнегиңиз, чач жасалганыңыз жана башка. Бирок биз көчөгө чыга турган болсок, бүдөмүк, караңгылык, мындай түстөр боюнча айтып атам да. Мына баарыбыз башыбыз жерге салып, мындай өңү түсү бирөөдөн бирөө айырмаланбаган бир жалпы массага айланып калабыз, ошо массанын ичине жүрөбүз да. Сиз көчөгө аралап бараткан болсоңуз, сөзсүз түрдө сизге көздөр кадалат, адамдар кырашат, анан ал көз караштардын баардыгы эле мындай суктануу эмес да. Бир четинен кызыгуу, бер жагы кызыгуу, ар жагы эме болуп кетиши мүмкүн да, бир аз негативдүү түскө. Эмне үчүн биздин коомдо ар түркүн түстүү, өзгөчөлөнүү оор маселе? Бул жерде көп факторлор бар, себептер бар. Бул жерде экономикалык, саясий, социалдык, андан тереңдеген маданияттык, анан эмоционалдык, психологиялык маселелер бар да. Биз азыр мода, искусство деп атабыз да. Бизде сөз бар го, тиги нам болсо ырда болот дегенчи. Көбүнчө ушул нерсе иштейт да. Курсаң ток болсо, көңүлүң тынч болсо, сен искусствого же музейге бара аласың дегендей. Эгерде бул жакта балаң ыйлап атса, курсаң тойгозо албай атсаң, музейге да бара албайсың дегенде да. Эми бул бир жагын айтып атам. Ал эми жана коомдун кабыл алуусу боюнча да. Бул жерде факторлор көп. Бул жерде улуттук эмес, абсолютно улуттук эмес. Эгерде улуттук көз карашты карасак да, анда кыргыздар, биз көчмөндөр каныбызда бар да, биз эркинбиз да. Кыргыздардын мага жакканы, көчмөн руктун жакканы, биз ушундай эркинбиз, биз баарын кабыл алабыз да. Эмнеге биз тилди жакшы өздөштүрүп кете алабыз? Азыркы кезде жөн эле мындай адам өзүнүн бир жетишпегендиктерин, комплекстерин улуттукка оодарып коюп атышпайбы? Кыргыздарда ушундай экен деген сыяктуу. Көбүнчө жеке бир инсандык нерсе бар да. Албетте мен азыр көнүп калгам. Мурда башкача жүрчүм дегенде, мурда чачым узун болчу дегенде, бир учурда чачым жок болчу дегенде, кандай болбосо дагы коом көңүл бурат. Басым бөлүгү сиз айткандай, мисалы, баардыгы эле позитивдүү эмес. Бир жагы дегенде чочулоо болот да. Чочулоо. Анткени мындайда калыптанып калган коомдо мындай өзгөчөлөнсөңбү же өзүң менен өзүң болсоң, сен бөтөн киши дейсиң да. Сен мисалы кыскача айтканда сен бир элдин баардыгы нормальный, сен ненормальныйсың дегенде да. Орой айтканда да, орусча. Бул жерде кандай десем, билим берүү турат да. Билим берүү табият түбүндө. Анан кыргыздарда жөн эле кандай десем, дээринде бар деп коет го. Билимдүү адам ар дайым эле адамгерчиликтүү эмес да, же кичпейил эмес да. Бул кичпейилдик, адамгерчилик сапаттар билимден сырткары дагы бул күнүмдүк руханий тажрыйба да. Бул тарбия. Ошолор
таасир этет да. Азыркы кезде караңыз, жогорку билимсиз адамды сейрек эле кездешет да адам. Баарыбыздын дипломубуз бар, баарыбыз жогорку окуу жайдан билим алдык, алдыбыз эл аралык окуу жайлардан билим алдык. Көбүбүз аксайбыз адамгерчиликтүү мамиледен. Ишпейилдик, башка адамдарды кабыл алуу маселеси. Сырткы келбес эмес, деги эле кабыл алуу да. Анан азыркы кезде көбүнчө дагы бир бизде маселе бар. Көп кубулуштарды, кырдаалдарды биз формасы менен гана кабыл алабыз да. Калпы менен, калыпты эле кабыл алабыз да. Апапак кийим кийсең, сен ак кийимди гана кабыл аласың ошол кишинин. Же кандай десем, менин чачым ак түсүн кабыл аласың дегендей да. Менин табиятымды эмес, менин өзөгүмдү эмес да. Ооба, адам биринчи кезде калыпты гана кабыл алат да, форманы кабыл алат же түстөрдү кабыл алат. Бул мындай визуалдык кабыл алуу бар да. Эмоционалдык кабыл алуу уже биз сиз менен баарлашкандан кийин. Мени билесиз ким экенимди, атымды жок дегенде же менин иш чөйрөмдү билесиз дегендей да. Ал эми достошуп, руханий бир жан дүйнө менен баарлашыш үчүн анда бир нече жолу баарлашып, кыргызча айтканда чайлашып дегенде ошондон кийин билинет да. Кызыктыгы биринчи биздин акыл көрөнгөбүзгө карабай, руханий деңгээлибизге карабай баарыбыз биз басымдуу өлүгүбүз, биз жана форманы, сырткы көрүнүштү кабыл алабыз. Бул табигый нерсе. Анткени биз дүйнөнү жана сезүү органдарыбыз менен кабыл алабыз да. Эмнени көрдүң, эмнени сездиң, же эмнени жыттап көрдүң дегенде да. Бирок бул проекция биздин мээбизде жатат да. Бул жанагы жөнөкөй эле физикадагы кубулуш. Кубулуш да. Мисалы, ак эле нур келатат, ал тетиги призмадан өткөндөн кийин жети нурга чагылдың дегендей да. Маселенин бардыгы биздин мээбиздеги призмада жатат да. Сен кандай кабыл аласың коомдогу кырдаалдарды, мисалы, аналитикалык ой жүгүртүү деп атпайсызбы? Аналитикалык ой жүгүртүү жана аналитикалык талдоо эки багыты бар да. Бул сен ошол аналитикалык тармакта билим алып, кадимкидей тажрыйба болуп, тим эле ийне жибине чейин тыкылдайсың да. Экинчи жагы бар, бул адамга табиятынан берилет да, төрөлгөндө. Тегинен берилет, бул көбүнчө мисалы интуитивдик аналитика деп коелучу да. Ушундай да. Көбүнчө интуитивдик аналитиканын орду чоң болот. Жана бул өтө туруктуу нерсе да. Ал эми жанагы биз билим алып аналитикалык ой жүгүрткөнүбүз жана критикалык ой жүгүртүү дегенде бул да аябай сонун нерсе да. Бирок баары өзөгүндө жеке мен үчүн, субъективдүү мен үчүн интуитивдик аналитика бар да. Адамды сезип, жана ошол интуицияң менен акыл эсиңди, ой жүгүртүүңдү айкалыштырган бул укмуш. Кандай десем, туура, так, анан объективдүү бир маалымат жана мазмун ала аласың да кырдаалдарданчы. Мирахим, рахмат сизге. Сизди угуп отурсак, өзүнчө бир мындай маек гана эмес, ары бир жагы лекция, бир жагы дидарлашуу, жана мындай бир казынаны каза берсеңиз чыга берчүдөй экенсиз сиз жактан. Ошон үчүн сизди бат-баттан чакырып турууга биз да аракет кылалы. Азыр ишиңиз көп. Эмне дегенде сиз айтып кеттиңиз, 4-5, 6 февраль аралыгында Бурана Fashion Week деп аталган Кыргызстанда эл аралык коноктордун, коңшулаш мамлекеттердин катышуусунда мода жумалыгы өтөт. Ошол иште ийгиликтер коштолсун сизде, бардыгы окшошсун, бардыгы келишсин, катышсын, жакшы өтсүн. Чоң рахмат сизге. Дагы көрүшө турган жерлерибиз көп болсун. Мына ушундай достор, бизде конокто Мирахим Опош болду. Эми биз азыр жарнамалык блокко убактыбызды бөлөлү, андан соң бизге зергер келе жатат. Жакшылык Чынтемиров кыргыз зергерчилигинин бүгүнкү күнү, күндөмү жана келечеги тууралуу сүйлөшөбүз. Бизден алыстабаңыздар.
өзүм ошол 13 жашынан баштап кызыга баштадым. Эң биринчи ошо бүркүт кызыга баштаганда эң биринчи ошо топко келебиз да жан кетип калды. Кыргый деп коет, ошондон салып багып баштадым да. Андан кийин ошо бүркүткө өтүп ошо 7 жылдын эмеси болду. 7 жыл болду. 7 жылдан бери бүркүт каралып кеткен да. Биздин дагы өзүбүздүн чоң аталарыбыз да бүркүтчү болгон. Ошо каныбызда болгондуктан бүркүт салып кетиш оңойраак болду да. Бүркүтчүлүк өнөрүндө болсо баягы кызыкмайынча эч качан баланы мажбурлап сен бүркүтчү болосуң деп үйрөтүш кыйыныраак. Баланы өзү кызыкса, гана өзү алып кетет да. Ошо бир тууган мага бир тууган жездемдагы бүркүтчү болгон, ошондон оңойраак үйрөндүм да. Бүркүткө кызыгасыңбы? Эмнеге кызыгасың? Эмнеге кызыгасың? Истекеге. Сайыпкер болуп болчу кыялым эң биринчи. Жылкыларды кармап, асыл тукум жылкыларды баягы тазаганда жылкыларды мингенге, таптап ат чабышка кошконго аябай кызыкчумун. Жаштын тилегин берет деген ошол чын эле экен. Жаш кезде канчалык кыялдансаң, ишин аракет кылсаң, ошонун жүзүн көрөт десең. Азыр болсо ошо бүркүт да кармайбыз, сайыпкерлик жылкы да кармайбыз. Чынын айтканда достор менен деле отуруп эс алганга деле убакыт жок азыр. Күнүмдүк турмуш бүркүттөрдү караш керек, аттарды сайыпкерлик кылганда аттарды караш керек. Убактыбыз аз да. Ар бир минутта биз үчүн баалуу нерсе да. Азыр деле баягы бүркүт бакканга бүркүт бакканда баягы өзүнүн таасири болот экен. Баягы спирттүү ичимдиктерин, тамеки тартпайсың. Адам менен сүйлөшкөндө да үйрөнөсүң мындай. Көп нерсеге да. Мисалы тамеки тартып алып, тоого чыга албайсың. Бирок мисалы арак ичип алып, неме кылсаң, бүркүттүн баягы тыя албай коет. Өзүнүн кыялын көргөзө баштайт. Ошон үчүн адам таза болсо жакшы. Аңчылыкка чыкканда мисалы түлкүгө болобу, коёнго болобу, мисалы бүркүт ошо тоого бийик жерге көтөрүп чыгып, тартканда колдон учуп кеткенде баягы өзүңдүн баягы адреналин, өзүңдүн энергия башкача болуп чыгып. Ичиңде болгон эмне сезимдер болсо эч баарын унутуп калып, адамды эске салат. Стресстен сыймай кетесиң.
Кечтин кезекчиси Эркин Нурбаев. Кечки сегизде бүгүнкү эфирибизди мына сулуулукка, кооздукка арнадык элек. Чын-чынында келгенде ар бир эле адам өзүнүн өзгөчөлүгүн, өзүнүн айта турган кебин, сөзүн, дүйнөгө болгон таанымын жана таанытуусун кийим аркылуу, чач жасалгасы аркылуу же болбосо кандай бир буюмдар аркылуу таанытат. Ошол буюмдардын тээ кылымдарды караткан буюмдар бул зергер буюмдар. Дал ушул тармакта өзүнүн өмүрлүк жолун арнаган Жакшылык Чынтемиров агайыбыз зергер бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы агай? Куш келипсиз. Чоң рахмат келип бергениңизге. Сиз менен ушу жогоруда сүйлөшө тургандай акыркы жолу НТС телеканалында иштеп жүргөндө көрүшкөн экенбиз. Бүгүн кайрадан сиз менен сүйлөшүп жатабыз. Мен абдан кубанычтамын. Агай, ортодон мына бир канча жыл өттү. Ошол жылдар аралыгы ишмердүүлүгүңүз кандай багытта алды? Акыркы дүйнөдө болгон ушул өзгөрүүлөргө сиз кандай рефлексия дейт го, кандай чагылдырып, учурда ишиңизди кандай багытта алып келе жатасыз? Кандай десем, мен бул эмеде тармакта иштегениме бир 20 жылдан ашты го. Анан кийин ошондон бери эле иштеп, элге өзүмдүн кол өнөрчүлүгүмдү тартуулап келатам. Буюрса жакшы. Анан өзгөрүү деп калдым. Өзгөрүү ушу пандемия учурунда өзгөрүү болду го дейм. Себеби дегенде мен ушу азыр онлайн иштеп атам үй бүлөм менен. Бир жакшы жагы мага бир өзгөрүү эмеси ушул болду да. Мен мурда Бишкектин ичинен эле заказ алып эле ушинтип иштечү элем. Азыр болсо пандемия учурунда ошо региондордон заказ онлайн иштегенден бери региондордон келип атат да заказ. Оштон, Көлдөн ушундай ошо бир жакшы жери ушундай экен да. Өзгөрүү. Мага да абдан жакты ушул айткан сөзүңүз. Анан үй бүлөңүз менен деп калдыңыз. Сиз өзүңүз таң аткандан кечке чекте мындай чыгармачылык өңүттө, багытта мунун баарын ойлоп табыш керек, эритиш керек, жасаш керек. Анан онлайн деген сөз бул анын баарына жооп бериш керек, каттарды жөнөтүш керек, курьер жалдаш керек деген. Алар менен кимдер алектенет? Үй бүлөлүк. Туура айтасыз. Мен үй бүлөм деген мен өзүм балдарым, келиним жазышып заказ алат элдер менен. Мен ошо реклама кылып келиним ушундай эме кылат да, элге эмемди көрсөтүп. Андан кийин уулум ошо курьер менен, уулум бир чети курьерлик кылат, анан кийин бир чети мага өзүмө жардам берип чогуу иштешебиз да. Ал кол өнөрчүлүк менен, э? Кол өнөрчүлүк менен. Бизди кызыктырган дагы бир сиз тууралуу факт, мына Facebook баракчаңызды иликтеп карап көрсөк, ар бир буюмуңуз, зергер буюмуңузга өзүнчө бир ат берет экенсиз да. Объемдор көп болушу мүмкүн. Анын ар бирөөнө ат берүү дагы кандай бул? Аны потокко деле коюп мындай деле бере берсе болот да, эмне үчүн? Аты менен жакшы да, себеби өзүң жасап атканда бир эмелде эргүү кандай убакытта келет. Жасап атканда бир өзгөчө эмелерде келет да, эргүү. Мисалы үчүн үйгө бир кишилер келип калганда, алардын колундагы билергин көрүп, же болбосо кулагындагы сөйкөсүн көрүп, алар менен сүйлөшүп, бабарлашканда бир идея келип калат да. Ушундай моменттерде келет. Ар кандай жаратылыштан келет, мисалы үчүн эргүү. Музыкалык чыгармадан келиши мүмкүн. Музыкадан да келет, ушундай да. Анан кийин бир кагазга түшүрө баштайсың биринчиден. Баягы кандай кылсам деп формасын издейсиң. Андан кийин формасын издегенден кийин баягы иш жүзүнө ашкандан кийин, ушундай кылып жасай берейин деп иш жүзүнө ашкандан кийин иштеп аткан учурда көп өзгөрүүлөр болот да. Баягы кагаздагы формасы эле болуп калбаса, калган элементтер уже өзүң мындай оюңан эле кете берет да. Баягы акындар туруп эле комуш чартып, чертип эле оюнан чыгарып урдай берет го. Бизде да ошентип иштеп атканда ошо оюбузга эмне келет, кандай неме келет, ошону эмете беребиз, кое беребиз ар кандай ошо элементтерди. Эмесин өз формасына жараштыра. Ошондой болот. Иштеген негизги материалыңыздар кайсылар? Негизи күмүш, анан кийин асыл таштар. Асыл таштар. Мен эми акыркы күндөрү мен кандай кылып атам? Күмүшкө баалуу таштарга акчам жетпесе дагы,
сөөк менен иштейм, жез, мет, латунь деп коет, ошолор менен иштейм, аралаштырып, мындай комбинировать этип да, баягы элге кызык болуш үчүн улам бир нерсени көчүрүп, кайра жасай бербей, элге жаңылык болуш үчүн мындай улам жаңы нерсени ойлоп чыгарып турам да, мындайчы. Эме кылыпчы. Анан кээ бирөө кайталап бер дейт. Кол менен жасаган нерсени кайталаш аябай өтө кыйын да. Бири-бирине бир кылып окшоштурганга кыйыныраак болот да, негизи. Мына сиз биздин студиябызга айрым буюмдарыңызды, жасалгаларыңызды алып келиптирсиз. Өзүңүздүн жүрөгүңүзгө эң жакын, ошолго бир дитиңди коюп, өзгөчө бир эргүү менен жасалды эле деген айрым буюмдар көрсөтүп бере аласызбы? Ал жактан сиз жана эне сай деп да көрсөтүп аттыңыз эле ошону. Ооба, ошол тиги. Бир аз комментарийлеп берсеңиз. Бул брош, төш да, төнөгүч деп коебу. Бул ой болсо, бул манас айтып аткан учурда, мындай. Сен айтып атпайсыңбы сен? Музыкадагы мындай киши эме береби депчи. Манас айтып атканда эмнегедир көз алдыма ошондой жанагы тиги ошол убактагы немелер көз алдыма элестетип, ошол убактагы зер буюмдарын элестетип, анан кийин мондай неме жасаганда, мындай кандайдыр бул жерде бир карасаң балык окшоп кетет, бир карасаң кушка окшоп кетет. Анан кийин эмнегедир тиги биз 6 айдан келдик деп айтып калышат го, ошо Манастын убагында деп. Анан ошондо мен ушундай ой кетти го, бул 6 айда ат коеюнчуга депчи. Көпчүлүгү жактырып, жакшы комментарий берип атышат, буга мындай туура табылган негизи деп. Айта кетчү нерсе, мен түшүнгөнүм боюнча сиздин жасаган ар бир зер буюмуңуз башка бирөөгө окшошпойт. Себеп дегенде суроо талап да ошондой, анан өзүңүз дагы мындай индивидуально иштейсиздер, же бир кээ бир жумуштар мындай копияга дагы суранып калышабы? Жок, ошо копияга да суранышат да, мисалы биз Инстаграмга жана Фейсбукка киргизип атпайбызбы? Анан ошо суранышат да, бул сатылдыбы же сатылган жокпу деп. Сатылбаса наличие барбы дейт. Бар болсо алып кетет жаккан киши. А жок болсо ошону кайталап бересиңерби дейт. Кайталап бергенде биз айтабыз, один к одному окшоштура албайбыз бизчи. Мындай ушундай окшоштуруп жасап берели дейбиз. А так мындай окшош болбойт да негизичи. Калп менен болсо анда бир жөн. Калпка куюп анан окшоштурса, себеби калп калат да. Ооба. Калпына куйгандан кийин ошондой эле чыга берет да кайра. Бизде бүт уручуна индивидуальный да мындай иштер, заказ менен. Ушундай. Азыр металл да кымбаттап кетти. Өзүмдүн кесиптештерим менен сурасам айтат, кыйыныраак дейт да кичине иштешчи. Кыйыныраак иштеш себеп дегенде металл кымбаттады, ага өзүнчө сарп кылыш керек, анан баасын жогорулатканда. Баасын жогорулата албай атабыз, себеби дегенде жогорулата, өтө деле жогорулаткан жокмун, мындайчы. Себеби дегенде биздин азыр элге чоң бааны тартыласаң албайт да. Албай койшун, баары чөнтөгүнө карайт. Анан баягы мен өзүм эле мындай эмеле түшүп турат да, мындай элечи. Мындай баягы жыгылып кетпейин, чөгүп кетпейин дегендей болуп эле тиги эптеп эле жетет да. Аны элдин баарына да түшүндүрүп айта албайт экенсиң да. Бир заказчигиме мындай айтсам, айтат, эми ал сенин өзүңдүн проблемаң го дейт. Анан баарына түшүндүрүп жеткизе албайсың да өзүңдүн. Я ичиңде болуп аткан немеңдичи. Күмүшүм жетпей атат, же болбосо акчам жетпей атат деп элдин баарына түшүндүрүп айта албайсың да. Мен болгону эле өзүмдүн баягы сулуулук мындай эстетика тартуулайм да элгечи. Себеби дегенде муну биринчи ойлойм, заказ берген күндө дагы жасап атканда биринчи өзүмө жаксабы деп ойлойм да. Себеби дегенде мен өзүм биринчи жан дүйнөмдү ыраазы кылбасам, анда жакшы иш чыкпайт го деп ойлойм менчи. Чыгармачылыктын өзөгү ушунда да. Анан кийин башкага да жетпей калат да. Анан тартуулайсың да элгечи. Эл ошо бирөөнүн заказын кылып атканда дагы аябай өзүмдүн да эмелеримди кошуп кетем да. Анан ошо кенеден эмеден кээде заказчик албай деле коюшу мүмкүн. Мен мындай дебедим беле, тигиндей дебедим беле, сиз мынтип коюпсуз депчи. Андай да болот. Эми негизи могу заказ менен иштегенде негизи кыйыныраак. Мындайча айткандачы. Мындай бардыгына жага бербейт да, жага бербейсиң деген да. А мындай витринага иштегенде, көргөзмөгө иштегенде андай эркин иштейсиң. Мындай
бүт өзүңдүн немеңди арнайсың да, аны коесуң. Ачыласыз. Мында деле ошентесиң, просто жана кайталап бер, анан тигинтип бер дегенде уже кыйнала баштайсың да өзүңчү. Бул сиздин жумушуңуздун өзгөчөлүктөрү экен. Эми бизде эфирде буюрса азыр YouTube'га да чыгат, анан мен сизге бир сунуштама берет элем. Үй бүлөңүз менен барып, ушул жерин кесип, өзүңүздүн баракчаңызга жайгаштырсаңыз болот. Себеп дегенде ар бир эле адам биз баардыгыбыз кооздукту, суулукту баалайбыз, өзгөчөлөнгүбүз келет, бирок анын ар жагында кандай оош кыйыштар, оорчулуктар бар экенин баалай бербейбиз да, түшүнбөйбүз. Жана сиз айткандай, ал өзүңдүн ишиң деп коюш да мүмкүн. Ооба, бирок мен өзүм ушунча жыл иштеп жүрүп бир дагы мындай жаман сөз уккан жокмун да өзүм. Баары тең ыраазы. Себеби дегенде ишти көрүп атат өзүлөрү, кандай жаралганын. Баары мындай жакшы сөздөрдү айтат да, мындайчы. Мына мынтип эле айтат да, кээ бир айтат, атыңыз жакшы экен дейт, жакшылык деп. Кээ бирөө ушу атайын ушу ырымдап атам ушу бир колун кеңиңизден алайын, ушу мен мындай үйүмдө жакшылык болсун, чөйрөмдө ушу эмемде деп ушинтип кээде ырымдап айтат өзүлөрү. А кээ бирөөлөр айтат, мен настроением түшкөндө дейт, мен сиздин коллекцияңызды карап туруп, анан кийин бир карап алып туруп мындай өзүм бир башкача болуп калам дейт да. Бул дагы мага приятно аябай уккан, мындай сөздү уккангачы. Агай, коллекцияңызды карайм, көрөм деп калды, анан биз куру эле сүйлөшөрбөй, экранга сиздин жумуштарыңызды көрсөтөлү. Баарына баягы жорум бере албасаңыз дагы, четинен айта берсеңиздер болот да, бул кайсы материалдардан жасалып атат, кайсы жылдары жасалып атат, астындагы мына белгиңиз дагы, эн белгиңиз да жагып атат мага. Ооба. Бул иш брош бул. Төш белги мындай. Бул дагы бир 2-3 жыл болуп кетти го. Азыр аты эсимде жок, кандай экен. Бул эмаль, тет ортосундагы немеси. Горячий эмаль деп коет, ушундай. Атайын мындай техника кандай десем, бизде азыр мындай иштеген кишилер деле аз го дейм, мындай саналуу эле болуш керек. Мындай горячий эмаль менен иштегенчи. Көбүнчөсү мен угуп атам, эменен иштеткен да, холодный эмаль менен. Горячий. Бул болсо подвеска. Бул ошо бул сөйкө, английский замок менен да, бул өзүнчө. Бул дагы сөйкө, карабайсызбы бир мындай эме эмес да. Бул сөйкө, бул дагы. Бул баягы саймалуу таш деп жасалган да. Бул да брош, горячий эмаль да, булар да. Бул подвеска, бул дагы. Бул дагы өзгөчө жактары бар да бул иштин дагы. Бул перламутра. Таш, Таш, перламутра. Эң сонундагы карап отурсак ар бир да жумуш бири-бирине окшошпогон, бирок мени дагы бир ошол көңүл бургуза турган нерсем, өзүңүздүн жаш курагыңыз мындай канчага чамалап калдыңыз? 59-дан. 59-да. Эми 60-тын тамагын жеп аткан. Бул жазында 59-га чыгам. Жазын 59, 60, ошонткен менен мага кызыктырганы мына ар бир мына визиткаңыз, латин арабинде өзүңүздүн логотиптериңиз, астындагы жанакы Чинтемиро деген ошо бренд бардыгы жасалганы сиздин аброюңузду мына рынокто дагы да жогорулап атат го деген ойдомун да. Себеп дегенде жардамчыларыңыз жакшы экен. Жардамчы жакшы. Кудай буйрса, тиги кандай десем, көпчүлүк эле мындай балдар үй бүлөдө ар кайсы кесип нээси болуп кетет го. А мен уулумду ошо көндүрдүм да өзүм. Мен эми мына бул өнөрдү кимге таштамак элем. Мен ошо ойдон жүрө бермек элем, тиги жапжаш, мисалы үчүн мына эме болбой, тиги жаш өтөт, мына жылдар өтүп атат, анан өнөрүмдү алып кал деп өзүң балаңа үйрөт, ушундай кетсин деп атам да, мындайчы муундан муунга кетсин деп ушундай. Ошол маселеде да мага кызыктуу болот, эмне дегенде ошол өзгөчө жаратмандык менен алек болгон адам
ошол нерсени абдан каалайт да. А бирок уулуңуз мисалы сиздин каалооңузду кесип катары алган менен анын өзүнүн көз карашы, өзүнүн чабыты болот да. Ошондо ата менен уулдун ортосунда ушул бир нерсени жаратаардын алдында диалог болобу же бир гана сиздин көз карашыңыз, балким уулуңуздун көз карашы жаңычылдык менен жаңы түстөргө бойлошу мүмкүн да. Бул жакшы орунда турбайт да. Диалог болобу же? Диалог болот сөзсүз. Себеби дегенде уулум башында иштей баштаганда мен айтчумун да мындай кыл, тигиндей кыл деп жасап эле койчу да. А кийинки күндөрү өзүнүн кызыгуусу пайда болду. Жана минимализм деп атпайбызбы? Ал дагы интернет ачат, тияк бияктан көрөт, окуйт. Анан ошо анын кызыгуусу да аябай эме күч алды да азырчы. Карап минимализм жасап атат азыр уулумчу. Көп кардарларга ошондой жагып атат. Жаштарга мисалы үчүн өзү сүрөт тартпаса дагы мен өзүм сүрөтүн тартып берип баягы көрсөтүп берем да. Мына минимализмда да экөөбүз тиги эмени карайбыз. Тиги интернетте карайбыз. Көрдүңбү, биякта мындай экен. Биз минтип койсок болот. Мен айтам, эч убакта көчүрбөгүн бирөөнүн эмгегин. Өзүңдүн эмеңди ойлоп табышың керек деп. Анан азыр Кудайга шүгүр өзү да бирдекени чие коюп, жасай коюп ушундай да. Мен аябай кубандырганы ошол да. Баягы уже мындай кирип баратканы ошол эмегечи. Эметип баягы. Мени ошол кызыктырып, аябай азыр сүйүндүрүп аткан ошол. Эми ойлойм, мен өзүнүн баласына да бирдеке үйрөтүп ошонтойбу депчи. Деп ойдомун да ошондой. Эми маегибиздин мына акыркы бөлүгү болуп калды. Өзүм негизи стандарттуу суроолор болот. Бул сыяктуу суроолор бериш керек. Өзүңүз чыгармачылык тармакта жүргөн соң, бүгүнкү күнгө кылган иштериңизди топтоп, анан кайсы бир мындай көргөзмө аркылуу же келечекке болгон ушул жылга, кийинки жылдарга койгон иш пландарыңыз тууралуу бөлүшүп кетсеңиз. Ооба, андай деле ойлор бар. Уулум айтат да, 60-ка чыгасыз, 60-ка чыккандан бери выставкаңызды кылбайсызбы, жеке выставкаңызды кылбайсыз деп. Эми азыр ойлонуп атам. А бирок көргөзмөгө мындай мен сүрөтчүлөр союзуна мүчөмүн да. 2003-төн бери. Бирок осенний, весенний выставкалар болот, ошолорго катышып турам. Көргөзмө элге мындай өзүмдүн эмелерин тартуулап турам, ошо көргөзмө аркылуучу. Ошол. Ошондон анан кийин жанагы сиз айтып атпайсызбы ошо 60-ка чыкканда бир ошондой эме кылсакпы деген. Эми ал азыр өзүнчө мындай азыр ой болуп атат, мындай эме болуп атат билбейм. Анда эмес агай, ошол оюңуз багылып, мындай бышып жетилип, анан ишке ашырып кетишине биз дагы тилектешпиз. Анан буюрса биздин телеканалдын жардамы менен анда буюрса чагылдырабыз. Күн келе берсин, эң негизги сизге ден соолук, аманчылык, анан чыгармачылык чабыт тилейбиз. Чоң рахмат сизге агай. Биз мына ушул күндүн кечки кезеги менен жалаң чыгармачылыкта дизайн, мода, зергерчилик, бут кийим тигүү, кыргыз өндүрүшчүлөрүн колдоого бүгүнкү эфирибизди арнадык. Менин оюмча кыргыз эли таланттуу, көнөрбөс, уюткулуу элбиз, ошондуктан канча жылдар кылымдар өтсө дагы сөз түрдө бизден дүйнөгө бере турчу эң сонун айта турчу сөзүбүз, өңүбүз бар. Бүгүнкү кеч кезегибизди жыйынтыктайлы. Кезекте мен Эркинбек Турбаев болдум. Бүгүн аптанын 5-күнү, эс алуу күнүңүздөр алдыңкы 2 күндө жакшы өтсүн. Кийинки аптада көрүшөбүз. Илгертен эле көчмөндөр дүйнөсүнүн борбордук каймагы болгон Тиньшань өзүнүн стратегиялык жерди ээлеп турганы менен көчмөндөр элдерди кызыктырып келген. Байыркы замандан бери асман тиреген тоолордун этегинде сактар, усундар жана башка элдер жашап өз мамлекеттерин түзүшкөн. 8-9 кылымдарда Тиньшань жана анын тегерегиндеги аймактар этносаясий жана миграциялык процесстердин борборунда болгон. Ошондуктан бул жерлерде Түргөш, Карлук, Караханит түрктөрү, Кара Кытай, Кыргыз жана монголдор сыяктуу көчмөндөр өздөрүнүн мамлекеттерин түзүшкөн. 709-711 жылдары Энисайлык кыргыздар чыгыш түрк каганаты менен согушуп жаткан учурда, бүгүнкү Кыргызстандын аймагында кыргыз элинин түптөлүшүнө зор таасирин тийгизген маанилүү окуялар болуп өткөн.
Мындан 1250 жыл мурун 751 жылы Талас өрөөнүндөгү Талас дарыясында Араб менен Кытайдын сан жеткис аскерлери беттешет. Бул атактуу Талас салгылашуусу тууралуу дүйнө тарыхы боюнча окуу куралдарында кеңири жазылган. Бул салгылашуу эмнеси менен өзгөчөлөнөт? 4 күн бою эки тараптын сан жеткис колу Талас дарыясынын жээгинде ким биринчи кол салат деп күтүп турушту. Ушул аймакта карлук уруулары жашаган. Алар ал жерде түрк каганаты кыйрагандан жана бийлиги алсырагандан кийин бийлик жүргүзүп жаткан. Алар эң башында Кытай тарапта болууга мажбур болушкан. 4 күндүн ичинде карлуктар арабтар менен келишим түзүшүп, акыркы күнү кытайларга арт жактан чабуул коюшат. Жеңишке шыктанган арабтар дарыяны кечип өтүшүп, Кытай армиясынын таш талканын чыгарат. Жана араб жазуулар боюнча 100 000 деген жоокер өлтүрүлүп, 20 000ден ашууну колго түшөт. Кытай жазуулар боюнча кытайлар 30 000 жоокер менен согушка чыгышкан. Чындык көбүнчө ортолордо болот. Бул салгылашуу башка салгылашуулардай көрүнүшү мүмкүн. Бири жеңишке жетсе, экинчиси утулду. Бирок бул салгылашуу саясий тарыхый багыттан алганда бардык Орто Азия жана Кыргыз эли үчүн өтө чоң мааниге ээ болгон. Кытайлар Талас дарыясында жеңилгенден кийин 1000 жылдан ашык Орто Азияга алардын буту баскан эмес. Бул жагдай ислам дининин жайылышынын негизги шарттарынын бири болгон. Ушул эле шарттарда көчмөн элдер өздөрүнүн маданиятын сактап кала алган. Андан ары көчмөндөр дүйнөсүндө отурукташкан биринчи көчмөндөрдүн Караханит ислам мамлекети пайда болот. Кара байыркы кыргыз тилинде күчтүү, бекем дегенди билдирет. Бул 940 жылдары болгон нерсе. Караханит мамлекетинин аймагы азыркы түштүк Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстан, Батыш Кытай жана Тажикстанда жайгашкан болчу. Борбору баласагын азыркы Токмок шаарында жайгашкан. Кийинчерээк Өзгөн жана Самарканд шаарлары болгон. Бул ислам дини расмий дин болгон алгачкы түрк тилдүү мамлекет эле. Калктын бир бөлүгү отурукташып жашай баштаганы көчмөн дүйнөсүнө Аль-Фараби, Махмуд Кашгари Барскани жана Жусуп Баласагын сыяктуу алгачкы окумуштууларды берди. Жусуп Баласагындын сүрөтүн 1000 сомдун башкы бетинде көрсө болот.